Мени тааныштырганда, журналист болобу, саясатчы болобу, ким болсо дагы, эч туура эме кылбайт, коомдук ишмер дейт. Мен коомдук бир да кызматта иштеген эмесмин, мамлекеттик, саясий иштерде жүрөм. Тааныштырганда ушундай кылып жүргүлө. Коомдук ишмер деп, бул профсоюзда иштесе, бала өстүргөндөр коомунда иштесе же коён баккандар коомунда иштесең, ошондо коомдук иштер болот. Коомго кайдыгер эмес болгон иштер болсо, ошондо коомдук иштерге айланат. Бирөө дейт, керемет тоого чыгып, укмуш гүлдөрдү, керемет жаратылыштын рахатын көрүп түшөт дейт. Бирөө дейт, ошол жайлоодогу уй жылкылардын тезектерин көрүп түшөт дейт. Кеп кишиден: эмнени көрөт, кантип көрөт, эмнени баалайт? Кеп ушунда. Ошол сыяктуу мен сиздерди карап отурганда, эмнени көрөсүз дегенде, биринчиден, көзүңөрдү телмирип караганга үлгүрө элекмин, экинчиден, өзү ушул жолугушалы, сүйлөшүп кетели деп келгениңиздердин өзү, бул көкүрөгүңүздөрдө күйүп турган кандайдыр бир сезим. Ошол сезим адамдын көзүнө чыгат. Кайдыгер адамдын көзү дагы мындай бир бозоруп турат, андан пайда жок. Эгер кайсы бир жерге умтулуп, бир нерсеге жетишебиз деп турган болсоңуздар, көзүңүздөрдөн бир жашоонун оту көрүнөт. Биринчи кезекте сиздин берген ушул сурооңузга мен айтам: келечекке умтулуу, келечекке умтулуудагы суроолорго жооп табабызбы деген суроо белгисин коюлуп турган көздөрдү көрүп турам. Ошол суроо, ар бириңиздердин көзүңүздөрдө суроо турат, ошону көрөм. А эми ал суроолор тилиңиздерге же кагазыңыздарга кандай чыгат, азыр жолугушуу учурунда көрөбүз. Бере бериңиздер суроолор болсо. Мектеп жашында балдардын психологиясын бузган PUBG сыяктуу оюндарды, мультфильмдерди, кинолорду жок кылууну көптөгөн ата энелердин атынан суранам. Ушундай оюндар барбы, PUBG деген, башка деген? Мен чын айтайын сиздерге, 20 жылдан ашып калды бир секундта бир телевизор андай мындай деген деп карабагандыктан. Ошон үчүн сиздерден артта калып калган болсом, кечирим сурайм. А социалдык тармактарга болсо такыр кирбейм. Бул кинолор эле эмес, башка дагы кыргыз телесинен алып салуучу, жалпы Кыргызстандагы теле массалык маалымат каражаттарынан алып салуучу маселелер өтө көп, аябай көп. Ал социалдык тармактарда дагы тиешелүү. Мына Бишкек шаарында, Ош шаарында карап көрсөңүздөр, кээ бир дубалдарга ар кандай жазууларды жазып кетип баратат. Мен түшүнчү эмесмин башта. Мен кичинекей, эң кенже балам айтат: «Ата, буларды билесиңби, эмне?» — дейт. «Эмне?» — десем, дарегин жазып койгон дейт. Ушул дарек менен барып буйртма алышат экен, тамеки тартышат экен да, тамеки алышат экен. Мен ушулардан дагы артта калыптырмын. Анан мына сиз айтып аткан нерселердин баарын жоготуу, бул мамлекеттин түздөн түз милдетине кирет. Биз бул боюнча көптөгөн менин сүйлөгөн сөздөрүм бар. Мен пикириңизге кошулам. Оштогу Макаренко мектебинде биринчи класстан баштап окуучулардын санын 55-60ка чейин биринчи класска киргизип, окутуу процессин талаптагыдай жүргүзүшпөйт. Мектепке кабыл алуу пара алуу менен жүргүзүлөт. Биринчи класста 55-60 баланын окушу 40-45 мүнөттө, окуу мүнөтүнүн ичинде сабак сурап жетиштүү. Кыскасын айтканда, ушул экен да. Жети баатыр жеке ишканасындагы сүт азыктарын текшерип берсеңиздер. Угушубузга караганда, угушубузча, Кытайдын порошокторунан жасалат экен. Жок, кайрылган жокпуз эч кайда дейт. Кайрылсак да, оң жагынан чыкпасын билебиз, анткени тааныш билиш чоңдордун калкалоосу менен иш жүргүзүлөт. Санабар айым, эгерде ушунчалык деңгээлде ишенимден кеткен болсо, ушул мамлекетте бир өзгөрүү болобу? Эч качан болбойт. Баардык нерсе ишеним менен болуш керек. Сиз айтып аткан маселе, Макаренко мектебиндеги жагдай, биз текшерип чыкканга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына Жети баатыр боюнча дагы сүт, каймак, кефир. Кытай порошокторунан чыгат дегениңиздерди дагы текшеришке толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Биз муну өзгөчө көзөмөлгө алабыз, жарайбы? Ассалому алейкум. Казино боюнча мыйзам кабыл алынды деп жатышат, сиздин оюңуз кандай? Казино боюнча мен азыр эле жыйында айттым. Бул өз мамлекетине, өз улутуна, өз элине душманчылык кылган гана киши бул мыйзамды кабыл албаса, дени башы соо киши, акыл эси ордунда киши мындай мыйзамды кабыл албаш керек. Өлкөдө мындай мыйзам иштебеши керек. Өлкөдө казино деген, кумаркана деген түшүнүк түп тамырынан жоюлушу керек, андай нерсе болбош керек. Биз кечээ Баткен областында болдук. Ошон үчүн биринчи окууда кабыл алыныптыр, экинчи окууда токтотуп калганга баардык күч аракетти салабыз биз. Ассалому алейкум, Адахан агай, ден соолугуңуз жакшыбы дейт. Биринчи суроо: адам канткенде адам болот? Адам өзүнүн адамдыгын сезгенде. Адамды жараткан Аллах эмне үчүн жаратты, ушул суроого жооп бергенде. Жараткан Аллах адамды өзүнө ибадат кылыш үчүн гана, өзүнө сыйынуу үчүн гана. Аллах кемелерди жаратканбыз дейт, деңиздердин үстүндө калкып жүрүшүңөр үчүн дейт. Мүмкүн, ошондо ой жүгүртө берсиңер. Ушул ой жүгүрткөн адамга биздин кудуретибизден белгилер бар дейт. Ошол сыяктуу адам эмне үчүн жаралгандыгын сезсе, биринчи кезекте, экинчиси, адам жүрөгүнө Аллахты биринчи орунга койсо, калган нерселердин баары өзүнүн ордун табат деп айтып атат. Демек, Аллахты биринчи орунга койгон, эмне үчүн бул дүйнөгө келгенин билген киши адам болот. Адам өзүнүн адамдыгын сезет. Жаныбар дагы айтат, эмне үчүн келгендигин жаныбар да билет. Экинчи суроом: мен азыр 17 жаштамын, алдыда өсүп өнүгүүм үчүн кандай китептерди сунуштайсыз жана мага кандай кеңеш бересиз? Биринчиден, сиз аял кишисизби, жигитсизби, жазбаптырсыз. Ошого жараша сунуш берилиш керек эле. 17 жашта болсоңуз, келечекте өсүп өнүш үчүн көп китептер бар. Ким болгуңуз келет, биринчи ошону билиңиз. Ким болосуз дүйнөдө, келечекте ким болгуңуз келет? Ошого жараша китептер болот, ошого жараша көнүгүүлөр болот, машыгуулар болот. Ошонун улам кызыгууңуз эмнеде? Мисалы, машина айдаганды жакшы көрсөңүз, мен сизге философияны айтпайм да. Же келечекте мугалим болгуңуз келген болсо, мен сизге башка нерсени сунуштабайм. Ошондуктан ким болгуңуз келет? Ким болгонуңузга карабастан, биринчи кезекте адам болоюн деген болсоңуз, анда китептер өтө көп, аябай көп китептер бар. Ошонун ичинде биздин эле өзүбүздүн кыргыз жигиттердин китептери бар, Чубак ажынын китептери бар, пайгамбарлар тарыхы деген дүйнөлүк классикага айланган китеп бар, Имам Азамдын китеби бар, Газалинин китептери бар, Саид Нурсинин китептери бар. Көп китептер, бул аалам деген китептер өтө көп. Ошон үчүн ким болушуңузга жараша карап тандап алсаңыз болот. Эмне үчүн эстерди мактай бересиз? Бересиз эмес, бересиз. Мактала турган болгондо өнүгүп кетиш керек эле го. Биринчиден, Исхак мырза, турсаңыз. Турсаңыз, Исхак мырза. Сизби? Канчага чыктыңыз? 18. СССРди көргөн жоксуңуз да, туурабы? Ата энеңиз дагы жаш да, э? Чоң ата, чоң эне барбы? Ошолордон сурасаңыз, менден да жакшы айтып берет. Керемет кылып айтып берет. СССРдин эмне үчүн мактап атасыз дейсиз. Мен СССРде окудум. Мен СССРде жашадым, мен СССРде иштедим. Менин мүмкүнчүлүгүм бар. СССР менен бүгүнкү заманды салыштырганга абдан чоң мүмкүнчүлүгүм бар. Ошол сиздин жашыңызда мен Германияда элем. Мен Советтер армиянын кызматында катарында кызмат өтөдүм. Мен могу жерден алыс эмес Куршап деген айылдан болом. Германияга кызматка бардым. Солдаттар эң эңсеген старшина, старший сержант деген. Наамга чейин жеттим. Мен бошотулган комсомол уюмунун катчысы болдум. Мени 2 жыл бою аябагандай катуу машыктырды, үйрөттү. Жөнөкөй сары балапан болуп барсам, зыңкыйган жигит кылып тарбиялап, кайра үйгө жеткирип койду. Андан кийин бул жерден Россияга кетип, ал кезде Калинин шаары, азыр Тверь шаары, мамлекеттик университетке барып тапшырдым. Мага СССР, отура бер, отура бер, мага СССР бекер жатакана берди, бекер китептерди берди, бекер көрпө төшөк шейшептерди берди. Ар жумада аларды жууп, үтүктөп алып келип, көрпө төшөк шейшептеримди алмаштырып турду. Мага СССР айына 9 сом 80 тыйынга 30 күндүк ысык тамак берди. Студент ашканасынан талон берилет. Мени окутуп, ошондой жатакана берип, тамак аш берип атып, дагы да жөн калбастан мага 70 рубльдан стипендия төлөдү. 40 рубль стипендия эле, 70 рубль мага төлөдү. Эмнеге? Себеп жакшы окугандыгым үчүн, жакшы жүрүш туруш үчүн. Мага СССР ата энем кандай камкордук көрсө, дал ошондой камкордук көрдү. Мени окутту, колума диплом берди, кайрадан үйүмө жеткирип койду. Азыр ошондой кыла аласыңарбы силер? Силер азыр Россияга барып эмес, Ошко келип, көрпө төшөк шейшеп берип, силерди окутпайт эч ким. Ата энеңердин акчасыны шыпырып алып келип, контрактка төлөп окуп атасыңар. Окуп бүткөндөн кийин мени жумушка жайгаштырабыз деп аракет кылды. Мен болбой коюп, Кыргызстанга кайтып келе бердим. Мага СССР эбегейсиз чоң тарбия, билим берди. Ошон үчүн жакшы көрөм. Мен мектепте окуп жүргөн кезде СССР келип, тишимди текшерип турду. Тишим ооруп калган болсо, ошону дарылап, пломба коюп, дарылап кетип атты. Мага СССР кайда барам десем, ошол жака жиберип атты. Кайсы китепти окуйм десем, ошол китепти чыгарып берип атты. Москвадан чыккан журналды ошол менин Куршаптагы атамдын үйүнө келсин деп, 3 сом 60 тыйын төлөп койсом, ай сайын ошол журналды үйүмө алып келип, жеткирип берип атты. Эртең менен саат 8де турсам, ошол журнал үйдө турат. Бүгүн сиздин бир тууганыңыз да ал журналды алып келип берип, үйүңүзгө алып келип бербейт, туурабы? Кантип жаман көрөм ушул өлкөнү, айткылачы, кантип жаман көрөм? Мен ушул Кыргызстандан чыгып, Калининградка барамбы, Сибирге барамбы, Москвага барамбы, Питерге барамбы, кайсы жерге барсам, мени кош колдоп тосуп алып атты. Кантип жаман көрөм ушул өлкөнү, айткылачы? Мага СССР, атам мугалим болгон, орто мектепте сабак берген, мугалим катарында көмүрүмдү берип атты, атамдын көмүрүн. Мугалим катарында электр энергиясын бекер кылып берип атты. Мугалим катарында мугалимдин балдарыны пионер лагерлерге жиберип атты. Эмнесин жаман көрөм, айткылачы? Мен эмес, 2 жашарында апасынан, 7 жашарында атасынан жетим калган Исхак Разаковду тарбиялап, кийинтип, тамагын берип, Кыргызстандын президенти деңгээлине чейин көтөрүп койду жетим баланы. Эмнесин жаман көрөм, айткылачы? Неге жаман көрүшүм керек? Мени СССР, мага бир проблема болуп калса, маселе жаралса, жүгүрүп барып милицияга айтсам, ошол милиционер менин маселемди чечип берет эле. Неге жаман көрөм муну, айткылачы? Бүгүн милицияга баргандан качып жүрөсүңөр коркуп. Ал кезде милицияга көмөк сурап барат элекпиз. Мен Москвада турган, көчөдө турган милиционерге барып: «Мен Москвага биринчи жолу келдим, мынау көчө, мынау үйгө кантип барам?» — десем, ошол милиционер мени жетелеп алып барып, жеткирип коет эле. Эмнеге жаман көрөм бул өлкөнү, айтчы, айтчы? Азыр момундай болгон кичинекей комокторду билесиңер, ошондой комокко барып, аныктама чеги ушундай түйүнү деп коет эле, барып туруп, Баланчиев түкүнчүнү издеп жүрөм, ушунун дареги кайсы жерде экен, айтчы десем, ошол момчончу көчөдө, момундай үйдө, момчончу квартирада, кааласаңыз, телефонун берейин деп мага таап берет эле. Мени тааныбаган эле кыздар, балдар. Эмнеге жаман көрөм СССРди, айтчы? Түшүндүңөрбү, эмне үчүн жакшы көрөм? Мен бүгүн ушул жыргал деп аткан замандан 80-жылга СССРге кайтасыңбы десе, бир секунд да ойлонбой туруп, мен СССРге кайтам деп айтам. Мен барам ошол СССРге. Себеп балдар бал эле, кыздар кыз эле, аял киши аялдай, аксакал аксакалдай, ымыркайлар ымыркайдай эле сулуу эле. Мына Ошто мына жер Космос кинотеатры эле. Ошол Космос кинотеатрына биз могул жерден пахта терет элек, анча мынча шоктук кылып, качып келип киного кирет элек. Эмнеси жаман? Биз айылда арыктан суу агып атса, жата калып ошол арыктан суу ичет элек. Эч ким ойлобойт эле ооруп калам деп. Эч ким ойлобойт эле, арыктын башындагы киши тоок өлүп калса, мышык өлүп калса, сууга ыргытылбеди бекен деп эч ким ойлобойт эле. Мына ошол жерде газ вода деп койгон аппарат турат эле, машина ушундай темирден, 200 граммдык стакан турат эле. Ошол стакандан 100 000 киши суу ичет эле. Ошол стаканды эч ким чөнтөгүнө салып кетип калбайт эле. Ошол стакандан суу ичсең, сенден кийинки турган киши келип, бир басып чайкап жиберип, ошодон суу ичет эле. Бирөө ушунун оорусу жугуп калат деп коркпойт эле. 100 000 киши, шаардыктардын баары ичет эле. Жаман бекен? Азыр атаңар тамак жеп аткан кашык менен силерге берип койсо, жийиркенесиңер, жебейсиңер. Барып жууп келип, арчып, анан жейсиңер ошо атаңардын кашыгы менен. Калппы? Түшүндүрө алдымбы? Адам эле ал кездеги адамдар, адам эле. Адамды адам жардамга чакырат эле. Азыр адамдан адам качат коркуп, жарыгы жок көчөдөн баспайт. Биз ал кезде бирөөнүн ити чыга калабы деп коркот элек. Азыр силер бирөө жарым чыга калабы деп адамдан качасыңар силер, туурабы? Ошон үчүн жакшы көрөм СССРди. Студенттерге акыл насаатыңыз барбы дейт. Жана айттым мен, адам бололу. Мектептерге качан ыйман сабагы киргизилет жана бизнес сабагы киргизилет дейт. Ошол жанагы мен эл менен жолугушканда жалаң силердин ага эжекелериңер менен жолуктум. Мугалимдин статусу жана Кыргыз Республикасындагы билим берүү мыйзамын кайра карап чыкканыбызда, сөзсүз түрдө ыйман сабагы, анан 9-10 класстарга аскерге даярдык өткөрүү сабагы, анан машина айдаганды үйрөтүү, трактор айдаганды үйрөтүү сабагын киргизишибиз милдет бизге. Кыздарыбызга ийне кармаганды, шибеге кармаганды, оймок кармаганды үйрөтүшүбүз керек. Жубалдыз, жубалдыз дегенди билеби азыр кыздар? Билбейм мен, барбы жубалдыз? Айылдан келгендер билсеңер керек, бирок шаардагылар көрбөйт. Жубалдыз эмес, ийнени да көрбөсө керек. Ушул нерселерди киргизишибиз керек. Ассалому алейкум, Адахан Кимсанбаевич, Ош шаарына кош келипсиз дейт, кушубак кылсын. Көп өлкөлөрдөн Европа, Япония, АКШ кыргыз жаштарына гранттар бөлүнөт. Эмне үчүн ал гранттарды байдын балдары, депутат, министрлердин уул кыздары гана берилет? Эмне үчүн карапайым элдин балдарына берилбейт? Эмнеге акчасы барлар алыш керек дейт. Себеби СССР жок, ошон үчүн. СССРди ошон үчүн жакшы көрөм. Мен айылдагы мектептин мугалиминин баласы Россияга барсам, кош колдоп тосуп алат эле да. Мен президенттин же банкирдин баласы эмесмин да. Мен ошондой кылып тосуп алгандай кандай дейсиңер? Алдыман чуркап барып түшүп, мага жатакананы берип, көрпө төшөк шейшептерди берет эле да. СССР жок да. Азыр сиз айтып атасыз, жалаң байлар деп. Себеп СССР жок болгондо ушундай болуп калды. Мунун баарын ордуна келтирсе болобу десеңер, мына жаштар, силер биринчи кезекте кулагыңар менен укканды токтотуп, көзүңөр менен өзүңөр окугула. Өзүңөр ошол кездеги документтерди бир сыйра текшерип, карап чыккыла, ошондо ишенесиңер. Бирок сиздердин көбүңүздөр «деди, деди, деди деп уктум», «деп атышат экен», «деди дептир» деген сөз менен жүрөсүңөр. Өз алдынча ой жүгүртүү кабилети жоюлуп калды. Өзүң эмне деп ойлойсуң десе, жерди карап туруп, буту менен бир ташты бир тээп коет, «билбейм» деп. А ким билет? Ким билет? Сен эмне деп ойлойсуң өзүң? Жалган маалымат уксаңар, аябай сонун, кулактын кычуусу канып ишенесиңер, чындыкты айтса, ишенбейсиңер. Ага эмне үчүн, эмне себеп болуп атат? Ага ошол маалыматтын жоктугу, ой жүгүртүү кабилетинин жоюлгандыгы. Анан мына СССРди жакшы көрө бересиз деген Исхак мырза, СССРде ой жүгүртүүгө адамды үйрөтөт эле бала бакчадан баштап. Силер азыр бир да жумуш жасабайсыңар, 18ге чыгыптырсыз. 18ге чыктыңыз. Кайсы айылдан? Ноокаттан. Тамеки тересиңерби? Тербейсиңер, эмне кыласыңар терип? Кызылча чаптыңызбы? Кызылча чаптыңызбы? Жакшы. Чөп кайдан? Азыр мектептен чөпкө барасыңарбы? Мектеп чөпкө айдайбы? А жайкы каникулда дейт. Жайкы каникулда атаңардын чөбүн чаап атасыңар, атаң чаптырып атат, туурабы? А өзүңөр үчүн дагы, совхоз үчүн эмес, мамлекет үчүн эмес. Биз мамлекет үчүн иштейт элек. Биз мамлекет үчүн пахта терет элек, мамлекет үчүн тамеки терет элек, мамлекет үчүн чөп чабат элек, мамлекет үчүн кой багат элек. Азыр антпейсиңер да силер, туурабы? Ошон үчүн майып болуп калып атасыңар дегеним ошол. Жаштар, майып болуп калып атасыңар. Ишке жөндөмү жок, ой жүгүртүү жок, чыңалуу жок. Же аскерге барбайсыңар, же жакшылап чапкы чаппайсыңар, же кетмен чаппайсыңар. Эч нерсеге жөндөм жок болуп калды. Ошон үчүн кыргыз кыздары силерди көп жактырбай атат. Колунан эч нерсе келбейт дейт. Туура да. Бош шаарына кош келдиңиз дейт. Мугалимдер жөнүндө жакшы талкуу болду, түз эфирден көрүп отурдум. Айтаар сөзүм, мектеп, бала бакчадан акча чогултуу социалдык кыйынчылыкка такап койду. Ушул маселени ЖКда көтөрсөңүз. А көтөрсөм эле чечилип калабы ушул маселе? Көтөргөндөн кийин ал маселени даярдаш керек, даярдагандан кийин добушка коюш керек, добуш койгондон кийин аны кабыл алыш керек. А добушка койгондон кийин кабыл алыш үчүн канча депутат керек Жогорку Кеңеште? Канча депутат керек? 46. Ошончо 46 таза депутатты шайладыңарбы өткөн шайлоодо силер? Иә. А шайласаңар, каякта жүрөт алар? Куттуу болсун. Мага көбү ушундай деп жазат. Мына бул жалган дүйнөдөгү эң чоң сыйлыктардын бири ушул да. Сизди шайлаганыбызга өкүнбөйбүз, сиз биздин үмүтүбүздү актап атасыз. Эми дейт, бекем болуң деп коюшат дагы, бекем туруң дейт. Мен ошо кайра артка кайтып берем деген чочуп калган да баары. Ошол сыяктуу мына сиздер айтып аткан маселенин баарын чечиш үчүн эң аз дегенде 46 таза депутат барыш керек. Добушка койгондо Мадумаров жалгыз калбаш керек. Бул маселелерди көтөрө беребиз, ошол максат менен жашап атабыз. Ош шаарында жамгыр жааса эле суу токтой берет. Кезинде гранттар бөлүнүп, суу резервуарлар салынган эле, баягы эле адам бойдон суу токтойт, адат бойдон. Жетекчилерди тиешелүү органдарга эми мени почтальон кылып атыпсыңар да, жетекчиге ушуну жеткирип коюңуз дегендей кылып, тиешелүү органдарга деп. Макул. Бул Ош шаардык кеңештин депутаттарынын иши. Ошол шаардык кеңештин депутаттары ушул маселелерди караш керек. Шаардык кеңешке мына жаш жигиттерди, өзүңөрдүн тең туштарыңарды койдук да биз. Жаш жигиттерди, кыздарды койдук, туурабы? Канча жигиттерди, кыздарды койдук. Бирок шаардын эли биз кир суу ичсек дагы шорпо бергендерди шайлайбыз деп, ошолорду шайлап койдуңар. Чыдайбыз, кир суу ичсек дагы чыдайбыз. Уурулар болсо дагы чыдайбыз деп. Ошондо сиздер өз турмушуңуздар үчүн күрөшкөн жоксуздар, өз келечегиңиздер үчүн күрөшкөн жоксуздар. Бизде бир тескери мындай бир түшүнүк пайда болгон: мен баланчы партия үчүн чуркадым. Жок, сиздер өзүңүздөрдүн келечегиңиздер үчүн чуркадыңыздар. Себеп ошол кайсы партия келсе, сиздердин келечегиңиздер ошол партиядан көз каранды. Мына аты да жыты да жок, сиздер эмес, мен Жогорку Кеңеште отурам. Кээ бир партиялардын жетекчиси ким экенин билбейм, бирок сиздер шайладыңыздар. Эмнеге? Дискотека кылып береби, кыргыз эстрада жылдыздарын алып келип береби, эмне максаттан шайладыңар? Өзүңөр да кээде түшүнбөй каласыңар. Мен сиздердин мугалимиңерге кайрылдым: студенттерди кыйнаганды токтоткула шайлоолордо, буга добуш бер, ага добуш бер. Бирок кыйнаса эле кыйналып калбайсыңар да силер делечи, өзүңөр ошо кыйналгыңар келет экен да, туурабы? Кирип, сиздер кирип кимге добуш берип атканыңыздарды Аллах, сиз, башка эч ким билбейт го. Кандай дейсиңер? Жөн эле шылтоо издейсиңер да: агай ушинтип айтты, бизди коркутту, баланчыга добуш бер деди, анан ошого добуш бердим деп, туурабы? Шайлоолорду ушинтип атасыңар да. Мен мугалимдерге ачык айттым: ушул Кыргызстан ушул күндү көрүп атканына 100% мектеп мугалимдери менен жогорку окуу жай мугалимдери, сиздердин тиешеңиздер бар деп айттым. Кыргызстандын экологиясына болгон көз карашыңыз кандай болмок эле? Силер жаман көргөн союздун мезгилиндегидей Кыргызстанды көргүм келет. Кыргызстан, Исхак, 15 республиканын ичинде экинчи орунда турат эле. 15 республиканын ичинде экинчи орунда турат эле. Тазалыгы, бак дарактары, жашылдандыруу жагынан. Азыр Кыргызстан эң акыркы орунда турат. Жаша демократия деген заманыңарда ушундай деңгээлге түштүк. Мен СССРге кетким келет. Мен СССРдин кишиси болгум келет. Билесиңер, ушундай. Мен сагынам ошол кезди. Экологиясы кайдан экология болсун? Чалды куйду, кимдин акчасы болсо жерди алат, каалаган үйүн салат. Ал жерден шамал жүрүп аткан жерби, же таза суу чыгып аткан жерби, кандай экенине карабайт. Жактыбы, жакты, ошол жерди алат дагы үйдү салат. Биздин Ош шаарында курулуп аткан үйлөр 7 балдык, Аллах сактасын, жер титирөөгө чыдайт деп кимиңиздер кепилдик бере аласыздар? 5 балга чыдайт деп ким кепилдик бере алат? А союздун мезгилинде 9-10 балга чейин Кыргызстан сейсма аймакта турат, сейсмологиялык кооптуу аймакта турат. 9, 10, 12 балга чейинкисин текшертип, анан кийин курдурчу үйлөрүн. Азыр ким текшерип атат аны? Демократия каалаганын жасап атат. Бүгүнкү күндөгү базар экономикасындагы баалардын туруксуз болуусунун себептери жана алардын кантип алдын алса болот? СССР келсе, булардын баарын ордуна коймок. Исхак. Мен Ош шаарында 3 тыйынга бир стакан газ вода ичсем, мындан дээрлик 5000 километр алыста турган СССРдин бир шаарына барсам дагы 3 тыйынга ошол сууну иччүмүн. Мен ушул жерде 17 тыйынга бир нан алсам, булка, 7000 чакырым алыстыкта турган жерге барганда дагы 17 тыйынга ошону алчумун. Мен ушул жерде бир кесе чучвараны 34 тыйынга алсам, Москвага барсам дагы 34 тыйынга ошол чучвараны алчумун. Мен бир пирожкини ушул жерден 5 тыйынга сатып алсам, ичинде повидло болобу, капуста болобу, Москвада дагы 5 тыйынга ошону сатып алат элем. Мен ушул СССРди жакшы көрөм. Экономиканын, баалардын туруксуз болгондугу ошол тартиптин жоктугунан, мамлекетте бийликтин көзөмөлүнүн жоктугунан ушундай болот да. ЛГБТга көз каршы мыйзам долбоорун кабыл алганга сиздин оюңузча конституция жол береби? Конституциядан дагы ыйык биздин кыргыз деген улуттук каада салтыбыз бар. Конституциядан да бийик. Конституция 10 жолу өзгөрдү. 10 жолу өзгөрдү. Биздин каада салт, Аллах иман берсе, инсап берсе, Исрафил алейхиссалам кыямат кернейин чалганга чейин Турат, иншалла. Бул биздин өзүбүздөн көз каранды. Бул маселени көтөрүүнүн өзү уят. Буга каршы мыйзам эмес, мамлекет буга каршы күрөш кылыш керек. Мыйзамы жок эле күрөшүш керек буга. Исламбек деген мырза берет. «Ассалому алейкум, – дейт, – урматтуу Адамбаевич, менин сунушум жана суранычым бар. Кыргызстандагы ТВлар, телеканалдар өтө эркин болуп кеткен. Ачыгын айтканда, уят, порнографиялык, маданиятсыз, ыплас кино, фильмдерди коет. Ошолорду тыйып койсо болбойбу? Катуу тартип сактаган мыйзам иштеп чыксаңыздар», – дейт. Мисалы, кандай фильмдерди коюп атат, мен карабайм. Силер деле карабай койгула. Силерди эч ким кыйнап көрсөтпөйт, караба. Мына мен ушул сүйлөп аткандарымды бир блогерлер, могу жерде деле үч төртөөң тартып отурасың, мүмкүн, чыгарып атасың. Анан ошону көрүп алып, баягы до концалар чыгат, сүйлөй берет, анте берет. Караба мени, караба, укпа. Кускуң келип атса, караба да. Сен менин артымдан тынбай карайсың. Эмне үчүн? Себеп, менин айтып аткан сөзүм сага кызык болуп атат да. Ошол сыяктуу порнографиялык кинолорду карабай кой. Ошол каналдарды үйүңөн чыгарып кой, каналдардан. Ушундай да. Мына көчөнү карагыла: эмне көп? Арак көп. Эмне көп? Тамеки көп. Бүт сатып аткандар ошо. Аны бирөө силерди барып ошону сатып алып иштеп кыйнап аткан жок да. Албай кой, өзүнөн өзү банкрот болуп, жок болот. Баардык эле нерсеге мыйзамдын кажети жок, туугандар. Адамдын өзүнөн көз каранды. Өзбекстанда өтө катуу тартип бар. Бул маселе боюнча почерким өтө хуник болуп кетти, кечирим сурайм, дейт Ислам. Почеркиң куник болбош үчүн күндө жок дегенде бир барак жазыш керек. Эмне жазаарыңды билбесең, бир китепти алып ал дагы, ошол китептин эмне деп жазылса, ошону көчүрүп жаза бер, жаза бер. Ошол машыгуу болот. Мен ушундай деп жооп берем: ошо кинолорду карабагыла. Баягы маанисиз артисттер чыгат го, ошол артисттерге концертине билет алып кирбей койсоңор эле болду го, концертке келбейт го. Ошол сыяктуу эле кинону карабай койгула, бүттү. Ниязбеков Адыл деген мырза берет. «Урматтуу АКМ, – дейт, – сиз студенттик күндөрүңүз, мөөнөтүңүз, айрыкча 20-25 жашыңыз кандай өткөргөнсүз? Адам баласы максаттарына жетүү үчүн кандай аракеттерди жасашыбыз керек? Экинчи суроом: лидер болуш үчүн кандай адам болуш керек жана чөйрөнү кантип тандаш керек? Чөйрөгө маани берүү зарылбы?» – дейт. Студенттик күндөрдү кандай өткөрдүк биз? Студенттик күндөрдө мен айтсам, сиздерге жомок болушу мүмкүн, бирок Токтосун Барманов деген дагы бир мыкты азаматыбыз бар. Ал өзүнүн эскерүүсүндө көп айтып атат, кээ бир жерлерде жазып коет экен, ал дагы чыгат экен ошо Фейсбук дегенге. Мен ушу Фейсбукту колдонушту да билбейт экенмин, бирдеме жазышты да билбейт экенмин. Ушу баягы 20-кылымда калыптанып калган кишимин. Студенттик күндөр ушундай өткөн: окуу менен, жалаң окуу менен. Горький атындагы областтык китепкана бар эле, анан Ленин атындагы союздук китепкана бар эле Москвада. Мен ошол китепканадан, дээрлик китепканадан чыккан эмесмин. Университет, китепкана, жатакана, университет, китепкана, жатакана. Мен жогорулатылган стипендия алганыма карабай, мамлекеттик маданият техникумун түндө кайтарат элем, кароолчу болуп, студент болуп окуп жүрүп. Андан 74 рубль айлык алат элем. Ошондо менин атам 120 рубль айлык алса, мугалим, мен, студент, 144 рубль акча алат элем. Мен өзүмдү өзүм багат элем. Анан менден кийинки карындаштарым баарына кийим, андай мындай нерсе алып келет элем үйгө. Мен ата энемден бир сары чака тыйын алчу эмес элем. Мен студенттик курулуш иштеринде иштеп, көп акча таап, үйгө келип, ата энеме бир жылдык иштетиле турган же 6 айлык иштетиле турган сары май болобу, көмүр болобу, ун болобу, ошолордун баарын сатып, үйгө алып берип коюп, анан кетчүмүн. Мен карындаштарыма мектеп формасыны ошол жактан алып келип, Москвадан ошол форма, фартук, юбкаларды, мына могу жерде бир карындашым отурат, Халида, ушуларды ошол жактан кийинтирет элем. Мен ошол жактан, Москвадан чыккан конфеттерди ушуларга алып келип берет элем. Мен 5 жыл студент болуп, бир күн же бир саат дискотека дегенге кирбептирмин. Мен дискотека эмне дегенин дагы басып да барбаптырмын. Менин басып барар дарегим ушул китепкана менен эле университет болгон экен. Биз алтынчы күндөрү мени менен кошо үч жигит жашайт эле: бирөө Украинадан, бирөө, жаңылышпасам, Калугадан болсо керек эле. Мына ошол алтынчы күндөрү темир жол вокзалына барып, тоннасыны 1 рубльдан жүк түшүрөт элек. Силерди азыр чынжыр менен байлап койсо дагы аны жасабайсыңар. Эч кимибиз бири бирибизди текшерчү эмеспиз. Бул 5 тыйын ашык алып койду, бул 15 тыйын ашык алып кетти деп. Эч кимдин оюна да келчү эмес, ушул бизден 20 тыйын алып кетет ушул жерден деп. Жок. Мына союз ушундай болгон. Исхак, азыр ошол студент мезгилдеги эң адамдын адам болуп калыптануу мезгили ошол болот. Кандай багытталсаңар, ошол бойдон багыттанасыңар. Лидер болуш үчүн эмне болуш керек дейсиз? Лидер болуш үчүн, менимче, чынчыл болуш керек, туруктуу болуш керек. Мындай деген принцип бар го: эч ким ишенбесе дагы чындыкты айт, эч ким баалабаса дагы сооп иш кыл. Сен аны өзүң үчүн кыласың, бирөө үчүн эмес. Сооп иш кылсаң, ал сенин, сага пайда. Жамандык кылсаң, бирөөгө жамандык кыла албайсың, өзүңө кыласың. Себеп акыретте баары бир жообун сен бересиң. Чөйрөнү тандаш керекпи дейсиз? Сөзсүз түрдө тандаш керек. Чөйрө, илгеркилер бекер айткан эмес: досуң ким экенин көрсөтсөң, мен сенин ким экениңди айтам деп. Сен ким менен жүрөсүң, кандай кишилер менен жүрүп атасың, ошодон көп нерсе көз каранды. Бизде мусулманчылыкта айтат: аалымдар менен көп жүргөнгө аракет кылгыла, аалымдар менен дос болгонго аракет кылгыла. Анын ичинде дагы каары кишилер менен. Каары дегенде жашын каары эмес, илимий каары, Куранды жатка жаттап алгандар менен көп достошкула дейт. Себеп ошол каарыларга Курандын урматы менен 70 кишиге тозокто жатса, Аллах сактаган болсун, шафаатчы болуп 70 кишини чыгарышка мүмкүнчүлүк берилет экен. Ошондо сен эң жакын кишиң ошо киши болуп калган болсо, иншалла, ошондой болсун. Ойгонгондо бул дүйнөдө кимди жакшы көрүп, ким менен жүргөн болсоң, ошону менен кошо ойгоносуң дейт акыретте. Арак ичкен, тамеки тарткан, бузукулук, баягы, Исхак, сен айтып аткан жанагы кинолорду көрүп аткандар менен жүрсөңөр, анда ошо кинолор менен жүрөсүңөр. Аалымдар менен жүрсөңөр, аалым болосуңар. Таза инсан менен жүрсөңөр, таза болосуңар. Ушул чөйрөнү сөзсүз караш керек, мааниси өтө чоң. Себеп адам алсыз жаралган, адам сабырсыз жаралган. Адамды шайтан тынымсыз азгырып турат. А шайтан деген бул жалгыз эле көзгө көрүнбөгөн шайтандар бар, адам шайтандары бар. Бекер турбайт, сени азгырып турат. Ошо тарта берсең, тартып көрсөң тамекини, могуну ала бер, иче бер, ушунча күнөө болгон болсо, күнөөңдү мен алайын. Балекетин алабы күнөөсүн? Ал атасынын күнөөсүн да ала албайт, баласынын күнөөсүн да ала албайт. Ошон үчүн чөйрөнү тандагыла, жигиттер, кыздар, чөйрөңөрдү карагыла. Кыргыз тили боюнча, ага мыйзамдын да кереги жок, башканын да кереги жок. Кыргыз өзү кыргыз болсо эле жетиштүү болмок да. Бирок, тилекке каршы, кыргыз кыргыз боло албай атпайсыңбы. Айттым го, дүйнөнү өзгөрткүң келеби, өзүңдөн башта. Өзүң болчу кыргыз, айланайын, кыргыз болчу. Биринчи кезекте кыргыз тили деп ушул чейрек кылымдан бери мен какшаганчалык бир киши какшабаса керек. Кыргыз тили деп какшагандан какшап эле келатам. Кезинде мени ушул улутчул деп жаман көрүп жазгандар дагы ошо кыргыз гезиттери болду да. Жок, ошол улутчул деп жазгандар терең жаңылышат. Мен бардык улутту сүйөм. Эмне үчүн? Аллахтын буйругу ушул. Биз силерди ар кандай кылып жараттык дейт, бири бириңерди таанып, сый урматта болушуңар үчүн дейт. Сен ал жака барганда, акыретке барганда, кыргызсыңбы деп сурабайт. Сен өзбексиңби, тажиксиңби деп сурабайт. Кимсиң дейт, китебиң ким дейт, китебиң эмне дейт, пайгамбарың ким дейт, диниң кайсы дейт. Бүттү. Бул куру намыстык, бул жалган дүнүйөнүн намысчылдыгы гана. Эгерде кайсы бир улут башка бир улутту өзүнөн төмөн сезген болсо, бул Аллахка жек көрүнгөн инсан болот. Кыргыз тили кыргызга гана керек. Сен кыргыз бол, мен кыргыз болоюн, Исхак Раззаков айткандай, кошунаң кыргыз болсун, ошондо эле кыргыз тили пайда болот. Жок, ал мыйзам менен кармалбайт. Ким тыюу салат силерди кыргызча сүйлөгөнгө? Ким силерди кыйнап атат башка тилде сүйлөгөнгө? Өзүңөр. Анан жалаң орусча сүйлөйт дедиң, жигит орусча да сүйлөй албайт. Вот это вот, короче говоря, если что, давай. Башка эмне деген тилди билесиңер, айтып? Өткөндө бирөө изилдөө жүргүзүптүр: кыргыз жаштары бүгүн сөз байлыктары канчалык болду экен деп иликтөө жүргүзсө, силер бир күндө 50-60 гана сөздүн тегерегинде жүрө берет экенсиңер. Да ты чего деп коет, прикинь, 50 сөздүн арасында жүрөт экенсиңер бир суткада. Бул өтө кооптуу коом болот экен. Мындай жеткиликтүү, маданияттуу, сабаттуу коомдо бир инсан күнүнө жок дегенде 500гө чейинки сөз колдонуш керек экен. Демек, биз ошол нормадан 10 эсе төмөн экенбиз биз. Да ты чего деп койбойсуңарбы? Вот прикинь, ушул эле сөздүн тегерегинде жүрөсүңөр. Ошону жаз десе, кандай уксаңар, ошондой кылып жазасыңар. Орусча да жаза албайсыңар да. Маселе ушунда турат да, күйдүргү болуп калдык да биз. Же кыргызча да, же орусчадан жок. Ошол мени улутчул деп жүргөн азаматтарга айтам: мен билгенчелик тил билип алгылачы, мен сүйгөнчөлүк сүйүп алгылачы ошол тилдерди. Кайсы тилде сүйлөсөм, мен ошол тилде эркин сүйлөйм. Мен Жаратканга чексиз шүгүр келтирем, мен эч бир улуттун алдында кемсинип калбайм. Дал ошонун тилинде ошондон дагы мыктыраак сүйлөгөнгө аракет кылам. Бул эмне деген керемет, мыкты го ошол тилди билгениң. Ошондуктан кыргыз тилин биздин кыргыздар өзү гана көтөрбөсө, башка эч ким көтөрбөйт. Келиңиздер, пап, мам дегендерди токтотолу. Мам деп коесуңар го келиштирип. Кыргызстан обондору мына телефон чалышат: подружкамдын 18 жылдыгы менен 18 жашка чыгып атат. Ал курбу деген сөздү айтсаң, бирдеме болосуң да. Эмнеге айтпайсыңар ошону? Мамдын дейт, мамдын. Эми уккула да, кандай жазылат? Мамдын 45 жашы менен куттуктагым келип турат. Мам деп. Мен жаман көрүнөйүн, мейли, бирок адам болгулачы, айланайындар, келгилечи, баарыбыз биригип, бир силкинип, өтө сабаттуу кыргыз тилинде сүйлөсөң, ушундай сүйлө, уккан киши суктансын. Орус тилинде сүйлөсөң, ушундай сүйлө, уккан киши суктансын. Өзбек тилинде сүйлөйсүңбү, өзбексиңби, ушундай сүйлө, барекелде десин уккан киши. Тажикче сүйлөйсүң, каалаган ар бир улут өзүнүн тилинде мыкты, керемет сүйлөгөндү үйрөнмөйүнчө, башка тилди үйрөнүүгө тыюу салыш. Сен укугуң жок. Мен көпчүлүк учурда жаштарга айтам: сыртка чыккылачы, чымчык дагы карлыгач сыяктуу сайрабайт, өз тилинде сайрайт чымчык. Мышык дагы үрбөйт, мияолойт. Ит дагы мияолобойт, үрөт. Айланайын, жок дегенде кой менен эчки дагы өзүнчө маарайт го. Жалгыз кыргыз кайда жетелесең кете берет. Ашмалтайы чыгып, аталасы чыгып кеткен, кай тилде сүйлөп атканын өзүң да байкабайсың. Эмне деп койдуң сен, айтчы, эмне деп сүйлөдүң? Ушуга маани бересиңерби өзүңөр? Мен кыргыз кыздарына кайрылып айткым келет да: кыздар, кыргыз тилин так сүйлөй албаган жигиттер менен сүйлөшпөй эле койгулачы. Силер токтотпосоңор, башка токтобойт булар. Ушундай болгула. Биз түндө Баткен областынан келдик дагы, саат 12лерге жакын «Жаннат» деген конок үйүнө келдик. Мен биринчи жолу келип атам. Кыргызча сүйлөп атат. Аделя деген орус кыз бар экен, каттоодо турат экен. «Саламатсызбы, кош келдиңиздер», — деп келип, «Сиздер буйртма бердиңер беле?» — деп карасам, орустун кызы экен, укмуш сүйлөп атат кыргызчаны. Ушунчалык ыраазы болдум. Эртең менен түшүп келатсам, «Здравствуйте» деп кыргыз кыз турат. Мен ошол жердеги жетекчисине айттым: «Эмне болдуңар силер?» — дедим. «Кечээ орус кыз мени тосуп алды, кош келдиңиз деп. Бүгүн кыргыз кыз мени тосуп алып атат, «Здравствуйте» деп. Эмне болдуңар?» Мен ошол кызга билгендей айтыптырмын, ошо Аделяга миң жолу таазим кылам, рахмат айтам ошол кызга. Колумдан келишинче ошол кызды сый-урматтайм. Ошол кызга айттым: «Мына кыргыздарды үйрөтчү кыргызчага». Ал жерде 405, 450дөй үй бүлө, үй бар. Ошол жердеги мектеп окуучулары 5-8 чакырым окуп жатышат барып дейт. Ошол маселени айыл өкмөткө коюлса, мектептин орду бар деп 5-6, 10 жылдан бери айтылат. Бирок андан бери канча деген айыл өкмөт алмашты. Ушул маселе кандай кылып жана кимге кайрылабыз, сизди колдоп дейт. Рахмат. Мен муну өзүмчө алып алайын дагы, расмий түрдө жооп берейин жазуу жүзүндө. Сиз эгер эме болбосо, отура бериңиз, мындай отургуч алып алыппы ал жерде. Саламатсызбы, агай дейт. Акыркы учурда кооперативдер тууралуу эл арасында көп талкуулар болуп жатат. Бирөөлөр мыйзам чийген десе, чийки десе, бирөөлөр туура эле деп иштейт. Кооперативдердин мыйзамдуулугу жөнүндө. Кайсы кооператив, эмне болгон кооператив? Иә. Агай, бул жак ушул суроону мен бергем, толуктап коелучу суроону. Мамлекеттик органдар өздөрү ушундай болуп атат да. Биз өзү негизи мен кооперативдин кызматкеримин. Биз мыйзам негизинде иштелет, бирок кээ бирки орган, журналисттер бар, мисалы, мыйзам чийки деп чыгып атат, бирок Юстиция министрлиги мыйзам ордунда эле дейт. Мамлекеттик ишканалардын ортосунда талаш болуп атат да. Ушул жөнүндө маалымат алайын дегем. Анан мыйзамдуулугу тууралуу кенен, общий, жилищный кооперативдер боюнча же керектүү кооперативдер боюнча. Ушул боюнча Баткенде дагы көп маселе көтөрүлдү. «Ихсан» деген ушундай бир кооператив түзүлгөн экен. Биз ал документтерди алып алдык, расмий түрдө баардык жоопторду беребиз. Анан бул кооперативдер жөнүндөгү маалыматыбыз жок экен, ошондой болуп калса, биз толугу менен беребиз. Саламатсызбы дейт. Сиз үчүн улуулук же атактуулук маанилүүбү дейт. Мааниси жок алардын. Атактуулуктун дагы, улуулуктун дагы эч түк мааниси жок. Бактылуулук маанилүү. Бактылуу ким болот? Качан жүрөгү менен акылы бирдей иш жасаса, экөөнүн ою бир жерден чыкса, ошол адам бактылуу болот. Эгерде жүрөгү каалаганды акылы токтотсо же акылы каалаганды жүрөгү токтотуп турса, бул жеткен бактысыздык. Бактылуулукту ар ким ар кандай түшүнөт, анын формуласы бирөө гана: ушул дүйнөгө келгениңди билсең, акыретте жоопкерчилигиңди сезсең, жасап аткан иштериңдин бүтүндөй баары акыретке жардамчы болоорун билсең, ушул бир дагы ишиң акыретте сага зыян келтирбесин билсең, ошонун өзү бактылуулук. Калган нерсенин баары убактылуу, бүтүндөй баары убактылуу. Ээлеп турган кызматың дагы убактылуу, чөнтөгүңдөгү акчаң дагы убактылуу, кучакташып күндө ушул ажыраша албаган досуң дагы убактылуу, баары убактылуу. Алакандай кезинен тарбиялап өстүргөн ата энең дагы убактылуу, сенсиз жашай албайм деп алдап жүргөн жубайың дагы убактылуу, сен өстүрүп аткан балдарың дагы убактылуу. Алар сенден көз каранды, эртең канатын кагып учуп кеткенден кийин сен өзүң каласың, ал дагы убактылуу. Түбөлүктүүлүк бир гана нерсе, ал акыреттеги жашоо. Мына дүйнөдөгү ар бир күн, ар бир саат акырет үчүн жашалыш керек. Ошонун өзү атактуулукту дагы. Жараткан Аллах айтат: ушундай күндөр келгенде биз айтабыз, сурайбыз: «Кана дүнүйө мен бар үчүн турат деген падышалар кана?» — дейт. «Кана мен кудаймын деген Намруд кайда? Кана фараондор кайда?» Эч кимиси эч кимге жардам эмес, өзүнө да жардам тийбей калат дейт. Падышалар да өтөт. Омар Хайям жазгандай: «Падыша бол, кайырчы бол, өлүм үчүн бирдей сенин катарың». Мына дүйнөдө бир нерсенин аркасынан куушубуз керекпиз. Артымдагы жасап аткан ушул калган нерсенин баардыгы акыретиме зыяны тийбес экен деген коркунуч сезим менен жашасак, ошол атактуулуктун өзү ушул болот. Негизи өтө атактуу кишилер мүмкүн болушунча эч качан өзүн көрсөткөнгө аракет кылбайт. Бүгүн, рахмат, бүгүнкү учурда мотивациялык курстар, китептер, мотивациялар, мотиваторлор өтө көбөйүүдө. Бир тарапта мотиваторлор өзүмчүлүккө үгүттөп, мамлекеттин жумуштарын. Азамат, баракелде, Аблесов Мирлан деген жигит берип атат, өтө туура. Мотиватор сен өзүңсүң, өзүңдөн өткөн мотиватор жок. Эмне үчүн жаман иштерге кетип калып атабыз? Себеп мотиватор ач көздүк болуп атат, напси болуп атат. Мотиватор өзүң бол. Сен бирөө момундай лекция окуйт экен, анан ошо барып үйрөтөт экен, бактылуулуктун сырын ачат экен. Ошол бактылуулуктун сырын билсе, өзү бактылуу болуп албайбы? Жарыялар кетип баратат. Жолуңарды ачам. Өзүңдүн жолуңду ачып албайсыңбы? Эмне кылып тилемчилик кылып отурасың ал жерде? Байлыкка жол ачам дейт. Өзүң бай болуп албайсыңбы жолун билсең? Кандай дейсиң? Азыркы учурда, акыркы жылдарда түрк идеологиясын сиңирип жаткан топтор дагы көбөйүүдө. Буларга пикириңиз кандай же түрк идеологиясына муктаждыгыбыз барбы дейт. Мен айттым го, биринчи кыргыз болчу сен. Ошондо эч кимге муктаж болбойсуң. Түшүнүп атасыздарбы? Эмнеге ошо идеология деп атасыңар? Ошонун кинолорун көрүп атасыңар. Биз кыргыз студенттеринен сурадык, улуттук университеттеги студенттерден. Булар ким, булар ким, булар ким деп эч ким билбейт. Хюррем ким десең айтып берет, Мехримахты дагы билет. Баарын билишет. Мына ушул идеология деген, ушул мамлекет көзөмөлгө алыш керек деп атасыңар, мамлекет эмес, ар бир инсан өзүн өзү көзөмөлгө алса болот. Кыргыздын залкарлары жөнүндө китептер жокпу? Барго, окубайсызбы? Окубайбыз да. Айткылачы ачык эле. Агай, кош келиптирсиз, сиздердин командага кантип кошулсак болот дейт. Кандай критерийдин негизинде кабыл аласыздар? О, жигиттер отурат. Келгиле, кабарлашкыла, кошулгула. Бизде бир гана критерий. Келечекке умтуласыңбы, кайдыгер эмессиңби? Өз тагдырыңды өзүң жасаганга макулсуңбу? Бүттү, кел. Ош шаарына дейт, кош келипсиз, сизге чын ден соолук, ийгилик, үй бүлөлүк тынчтык каалайм. Менин суроом: өзүңүз жакшы билгендей, электр энергиясы, Кыргызстан электр энергиясы жылдан бери көп маселелер бар. Бири так. Азыркы учурда технологиянын өнүгүшүнө байланыштуу кээ бир өлкөлөр электр жылуулук энергияларын шамалдан жана күндөн алышат. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда күн өстү, экологиялык көйгөйлөрдү чечмек. Чоң рахмат, Айнуру дейт. Абдан туура айтыптырсыз. Айта берген менен халба халба десең оозда таттуу болбойт дегенден, биз экөөбүз бири бирибизди арманыбызга айта берет экенбиз көп. Ошол маселени жетер жерге жеткенден кийин, Кудай кааласа, карайбыз. Акжолбек уулу, Кыргызстанда 18ге чыккан эр азаматтар армияга милдеттүү түрдө баруу боюнча мыйзамды кабыл алып коюңуздарчы. Кандай гана учур болбосун, жигит эр жүрөктүүлүгүн көргөзүш керек, рахмат дейт. 18ге чыккандардын баарын аскерге алганда ошончо адамды бага турган кыргыз аскер барбы? Ошончо аскердин баардыгын жаткыра турган казарма барбы? Бири баары бири-бирине байланышкан жигиттер, ошон үчүн ала албайт. Бирок айтып аткан маселеңиз өтө туура, башка бир жагдайларын карашыңыз керек. Окуу жайдагы контракттын абалын карап берсеңиз, жылдан жылга кымбаттап барат. Былтыры 18 500 болсо, быйыл 21 500 төлөдүк. Жамшитбек кызы Айсулуу дейт. Жана мугалимдер менен болгон жолугушууну көрсөңүздөр, биз биздин программаны айтып бердик, ошонун ичинде бар баары, кайталабайын, убакыт аябай тар болуп атат. Мен сизди аябай сыйлайм, суроом жок, үй бүлөңүз менен тынч аман болуңуз. Менин атам жалаң гана сиздин видеолоруңузду көрөт, үй бүлөбүз менен колдойбуз сизди дейт. Токтосун кызы Кутбүбү дейт. Кутбүбү айым, ыраазычылык билдирем. Ошол атаңыз карап аткан видеолордун баарын карасаңыз, сизге дагы жакшы болот, Кудай кааласа. Пайдалуу болот, рахмат. Атаңызга салам айтыңыз. Айлыктардын чукул көтөрүлүп кетишине кандай баа бересиз? Канча туруктуу жана туруктуу бойдон калабы? Бүгүнкү күндө кыргыз элинин баалуулуктары кандай абалда дейт Мизамов Жоомарт. Баалуулуктар боюнча мен айттым, СССРге кайткым келет деп. Исхак мырза мени менен талашты эле, менимче, макул болду окшойт. Исхак, айлыктардын чукул көтөрүлүп кеткендиги, менден жакшы билип турасыз эмнеге көтөрүлүп кеткендигин. Я бизде эки учурда көтөрүлөт да: бирөө шайлоонун алдында көтөрүлөт, бирөө кичине бир сүт көтөрүлүп баратканда капкак ача коюшубуз керек да, кичине эптеп септеп дегендей. Мына ошондой учурларда көтөрүлөт. Менин суроом: келечек жаштардын колунда деп атышат, бирок жаштардын билим деңгээли өтө төмөн. Ушунун алдын ала турган жогорку жактан чаралар көрүлүп жатабы? Актилек Кутманов дейт, Кутманов Кутманалиев дейт. Актилек мырза, 100% сиздин оюңузга кошулам, 100%. Өзүңүз да жаш болсоңуз керек, агай деп жазганыңызга караганда. 100%. Мен жаштарды мактап, жаштарга жакшы көрүнгүм келбейт. Мына социалдык тармактарда жүрөт бир окумуштуу жөнүндө, көрдүңүздөрбү? Жанагы неден чыга албай аткан көпөлөктү чыгарып койгондо, окудуңуздарбы, көрдүңүздөрбү? Бир көпөлөк аябай кыйналып чыга албай атат да, ыйынып ычкынып ушул жанакы куурчак болот да биринчи, ошол куурчактагы кийиминен чыга албай атат да. Ушул мугалим өтүп баратып, окумуштуу боору ооруп, ошого аябай карап отуруптур да. Өтө кыйналат экен да көпөлөк жанагы кийиминен чыгып кетиш үчүн. Өтө кыйналып атканда, ушуга жардам берейинчи деп, кичине жанакы лезвие менен кийимин тилип койгон экен да. Ошону менен көпөлөктү майып кылып коюптур. Кантип майып болуп калат экен? Себеп жараткан ушундай кылып жаратат, ар бир нерсенин аркасында хикмат бар дейт. Ошонун кыйналып, жанагындай кыйналып, кысталып чыгып атканда, аябай кыйналып атканда, ошонун канатындагы кан тамырларга кан жүгүрөт экен. Ошону менен канат канат болуп түптөлөт экен. Анан андан чыккандан кийин учууга жөндөм болот экен. А жөнөкөй эле жеңил чыгып калган канаттын тамырына кан жүгүрбөй калат экен да, ал канаттар шал болуп калат экен. Көрдүңөрбү? Жакшылык кылуунун баары эле жардам алып келе бербейт. Ата энеңиз азыр бар болгондо эмне кылмаксыз? Мындай суроо бербегиле, жигиттер, кыздар. Ар бир нерсени жоготкондон кийин билесиз. Мен өткөндө сиздер сыяктуу студенттер менен жолугуп атканда айттым эле, ата энем тирүү болсо, сиздердин алдыңарда турбайт элем деп. Турбайт элем. Тилекке каршы, баарын кеч түшүнөсүң. Биз бейишти издейбиз, бейишке киребиз деп өтө жаман кыйналат экенбиз. Бейиш ошо колубузда турганын билбейт экенбиз да. Ошону жоготуп алып, анан ыйлайт экенбиз. Ошол Россияга, Казакстанга, Түркияга, Кореяга кетип бараткан кыргыз кыздарды, жигиттерди айтып атам. Ал жерден алтын таап келгениң жерге кирсин, ата энеңдин алдында болчу деп атам. Мээри менен канча ошолордун мээри. Бир күн болсо дагы бир чайнек чай кылсаң дагы, бир колун, бир бутун жууп берсең дагы, батасын алчы деп атам. Ал жактан бактылуулук таппайсың. Сиздин алгачкы сүйүүңүз жана жубайыңыздын сүйүп жүрүп алгансызбы дейт. Анан бирөө кошуп бере беле мага бирөө? Тайырбеков Тилек Мирланович дейт, 19 жаш. Батыш тараптан бузуку түшүнүктөрү менен кантип күрөшсөк болот? Кыргыз болсоң эле, алар жолобой калат. Саламатсызбы, суроом: учурда университетти таштап, жөнөкөй гана курулушта жөнөкөй курстарды тапшырып жаткан адамдар аябай көбөйдү. Алардын айтымында, университет бизге бир гана диплом берет, 4-5 жыл убакытты бекер кетиребиз, университетти таштап, курстарга окуп, батыраак өнүккөн жакшы дейт. Сиздин көз карашыңыз кандай? Ошондо университеттин деңгээли төмөн дегенди түшүндүрөбү? Алдын ала рахмат, чөйрөдөгү адамдар менен талкуу болгон дейт. Талкуу болсо, мен сиздерге айтып коеюн: билим, илим эч качан артыкбаштык кылбайт, эгер толук кандуу ала алсак. Оку, оку, оку деп биринчи ушул мусулмандарга Жабрайыл алейхисаламдын буйругу ушул, оку деген. Бирок окуунун дагы ар кандай жолу бар. Эгер чындап келечекте чоң бир адис болом дебесең, анда өзүңдү да, ата энеңди да кыйнаба да. Ошол курстарды окуп эле иштей бер. Жок, мен келечекке умтулган бир адис болом десең, анда оку, чыдап оку, бирок диплом үчүн эмес, билим үчүн оку. Диплом үчүн кажети жок. Азыр өткөндө бир азамат да айтып атат, ушу силер менен жолукканда, студенттер менен айтып атат дейт: «Мен мектепте экичи элем, эч качан сабакты окучу эмесмин, качан болсо кантип акча табуунун жолун гана издей берчүмүн сабакта отуруп алып», — деп. Ошол бизге ориентир болобу? Эми ошого теңелишибиз керекпи биз? Мүмкүн, ага бир кандайдыр бир жолдон келип калышы мүмкүн. Аллах эки түрдүү сыноо берет: бирөөгө байлык берип сынайт, бирөөгө бийлик берип сынайт. Байлык бергендин баарын ойлобоңуздар, ушуга берип атат го, ушундай экен го деп. Жок, мүмкүн, ал азап берип атканын билбейт пенде, ошол аркылуу азаптап атканын. Кээде бирөө ооруп калса, какшай берет, жакшынакай эле жүрдү эле, эмнеге ооруй берет экен деп. А сиздер билбейсиздер, мүмкүн, ошол оору аркылуу Аллах инсанды өзүнө жакындатат. Фейктер, алардын азабы чексиз, адам көтөргүс азаптары бар. Мейли, биздин атыбыздан, биздин аркабыздан, биз себепчи болуп нан таап, арам болсо дагы нан таап жеп аткан болсо, анын дагы азабы жакын. Бирок, тилекке каршы, түшүнбөйт алар. Жараткан бекер айтпайт, жигиттер, кыздар: мынул дүйнөдөгү акыретке зыяндуу иштердин баарын бул дүйнөдөгү адашкандар үчүн ал иштерин кооз кылып көрсөтүп койгонбуз дейт. Ошол кооз. Дискотеканы карасаңар, кооз, түнкү клубтарды карасаңар, кооз, кыйшаңдап бийлеп аткандарды карасаңар, кооз, кийинип алган жигиттерди, кыздарды кетип баратканын карасаңар, кооз көрүнөт. Анын баары кооз. Эмне үчүн? Себеп акыреттеги азап үчүн. Саясатка барам деген жаштарга кандай насаат айтасыз? Саясаттын жолу өтө татаал, эч качан ыраазы болбойт, ишенип коюңуздар. Артисттердин жолу эң оңой жол. Кайда барсаң, оюн, күлкү, тамаша, гүл берет, эмне кылсаң да кечирет. Саясатты деген электен өткөрүп, анан калбырдан өткөрүп, анан элекке салат. Бирок жасап аткан ишиң үчүн эч качан эч ким рахмат айтпайт сага. Саясатчынын рахматыны тарых айтат, кийинки муун айтат. Ушул саясатка барам деген кишилерге мен ушинтип айта аламын: жалаң аяк бөтөлкөлөрдү талкалап алып, ошол жалаң аяк ошол бөтөлкөлөрдүн үстүнөн баскың келеби же чоктун үстүндө жалаң аяк баскың келеби? Бар ошондо. А эгер саясатка барып, көптөгөн жанакы отурган депутаттардай, министрлердей болуп эле, көптүн катарында отуруп акча жасайм деген болсоң, анда акыреттеги азабыңды өзүң сатып алган болосуң. Себеп бирөөнүн ордун ээлеп отуруш дагы, бул дагы азап. Жараткан Аллах бекеринен айтпайт: жараткан макулуктардын ичинен эң жалганчысы пенде дейт, адам дейт, эң жалганчысы. Бейишке киргиң келеби десе, бирөө дагы «Жок, киргим келбейт» дебейт дейт, бирок бейишке барчу ишти жасабайт дейт. Тозоктон коркосуңбу десе, корком деп кетет, титиреп кетет кээлери дейт, бирок тозокко алып барчу ишин токтотпойт дейт, жалган дейт. Черчиллден мурун Абдырахмановду, Ли Куан Юдан мурун Разаковду үлгү кылышса деген ойдо элем, Барсбек дейт. Кечээ менин жообумду уккан окшойсуз, мен ушинтип жооп бердим. Барсбек мырза, абдан туура айтасыз, бирок идеалың ким дегенде, атам дегенди унутпагыла. Жашап өткөн жашооңуздан азыркы жашыңызга чейин арман болуп орундалбай калган кандайдыр бир арманыңыз барбы? Мен силерге 7 күн ушул жерде айтсам дагы, арманым бүтпөйт. Пенде туулгандан баштап жаңылат, биринчи кадамынан баштап, биринчи сүйлөгөн сөзүнөн баштап жаңылат. Биз ушул жашка жеткенге чейин эчен миң жаңылдык, эчен миң туура эмес чечимдерди чыгардык, нечен миң жолу. Айтат го, намазда туруп бүркүгө барасыңбы, саждага барасыңбы, чыканагың жаныңдагы кишиге тийип кеткен болсо, ошого азар келтирдиң дейт. Андайлардан кандай учур болот, канча учур болот? Биз ушул суроону бергендин өзү терең ой жүгүрткөн философ кызбы, жигитпи, билбейм, атын жазбаптыр. Абдан туура айтасыз, арман деген бул түгөнбөйт. 950 жыл жашаган Нух алейхисалам дагы арманда өткөн. Жашоо ушунчалык кыскалыгын билсем, мына кепени курмак эмесмин деген. 950 жыл жашаган, а кээ бир жерде айтат, 1000 жыл жашаган деп. Жана дагы сиздин биринчи койгон кадамыңызды, мыкты, үлгүлүү инсан болушуңузга ким үлгү болду деп эсептейсиз? Атам. Атам, миң жолу айтам, атам, апам. Апам раматылык колумдан эмнелерди гана келтиргенди үйрөтүп кетпеди. Камыр жууруйм, кир жууйм, уй саайм, сүт өткөрөм, айран уютам, баардык ишти жасайсың. Тамактын баардык түрүн билесиң, баардык түрүн жасайсың. Бир жери жаман, бөтөн бирөөнүн жасаган тамагы жакпайт. Тузун кем кылып коет же майын жакшы дак кылбай коет. Ошонун баарын сезген киши катарында бир да бир жерде, бир да бир ресторанда курсагың тое тамак жебейсиң. Баардык тойлордон өзөрүп үйгө араң жетесиң ачка. Апам раматылыктын айткан жакшы сөзү бар эле: үйрөнгөнүң өзүңө пайда, кылганың мага пайда деп. Мына ошол. Чек ара маселеси боюнча кыргыз-казак чек арасы качан чечилет? Сизди Токаев менен дос дешет го. Өзүңүз аралашып коюңчу. Макул. Сиздердин айтканыңыздарды эске алып, эртең Аллах насип кылса саат 11де Казакстанда болом деп убада берем. Эртең көрөсүздөр, биздин комитет таң эртең менен Кордайга чыгып кетет. Кордайда Казак парламентинин эл аралык комитетинин депутаттары келет. Биздин жеке демилге менен, бүтүн Кыргызстан фракциясынын демилгеси менен казак-кыргыз чек арасында казак-кыргыз депутаттарынын жыйынын өткөрөлү деген демилгени сиздер уккан болсоңуздар керек. Мен көтөргөнмүн, эртең Кудай кааласа бул маселени талкуулайбыз. Келечекте кандай элестетесиз? Кандай жакшы нерселерди сиздерден үмүттөнсөк болот? Келечекти мен силерден элестетем. Бирок коркуп кетем элестеткенде. Чынын айтайын, аябай катуу корком. Келечекте силерден дарыгер чыгат, келечекте силерден сот чыгат, келечекте силерден прокурор чыгат, келечекте мугалим чыгат. Кандай деңгээлде кийинки муунду окутасыңар, кандай дарылайсыңар, кантип сот чечимин чыгарасыңар? Корком, чынын айтам, корком. Корком. Алдыдагы максатыңыз жөнүндө айтып өтүңүзчү дейт. 2 сааттан бери сайрадым муну. Ассаламу алейкум, мен педагогика факультетинде окуйм. Азыркы учурда 2-чи курсмун. Жакында госпрактикага айылга чыкканмын. Аксы районуна. Ал мектептин директору менен жолугуумду чечимимди айтты. Жолугуумду чечимимди. Хиджаб Куранда келген, бизге Аллах тарабынан берилген парз, а бирок жоолукту чечсем, жоолугумду чечүүмдү дейт. Айтты. А бирок жоолукту чечпесем практика өтө албашымды айтты. Ошондо биз келечекте иштей алабызбы? Укугубузду кантип сактайбыз? Азалия Райымбекова дейт. Ошол директордун өзүн текшериш керек да. Хиджаб дегенде силер кайсы хиджабты айтып атасыңар? Тургулачы, бирөө барбы хиджабта? Хиджаб кийген бирөө барбы? Эмнени айтып атасыңар хиджаб деп? Хиджаб силердики, кыздар? Силердики хиджаб деп аталабы? Анын эмнеси жаман экен? Директорго эмнеңер жакпай атат? Мен жана мугалимдер менен жолукканда айттым. Бирок мына өзүбүзгө жарашыктуу эле кийим. Бул илгери эле кийинип жүргөн эле кийим. Муну хиджаб деп эч кандай маселеси жок. Керемет көрүнөт. Мына бир нерсени байкагыла да. Башка диндерде сакал коюп алган болсо, какой же он богобоязненный дейт. Мына католиктерди караңыздар, кыздарын бүтүн баардык жери жабык, баардык жерин жапса, көзүңө ушундай укмуш көрүнүп кетет. Туурабы? Карагыла, католиктер кандай кийинишет кыздары. Анан башка мамлекеттин элдери, башка мамлекеттин жетекчилери чиркөөгө киреби, башка жерге киреби, барып чокунуп атса, ой, кандай ыймандуу киши экен дейт. А бизден мечитке кирип баратканын көрсө эле чопчуп эле турат да, ушундай учук чыгып эле, бул динчил турбайбы деп. Бул өксүктүк, баягы комплекс неполноценности деген. Өзүнүкүн көрө албайт. Ушундай улутпуз, тилекке каршы. Эгерде Азалия айым барсызбы? Ушул жерде болсоңуз, Азалия айым, эгерде сизди дагы бир жолу ошондой дей турган болсо, түз Жогорку Кеңеш Мадумаровго деп жазыңыз. Сүйлөштүк, рахмат. Аллах келечегиңизди берсин. Жаштар окуу жайларда билим алалы деп жүрүшөт, айрыкча мугалимдик кесипте окуган студенттерге кээ эже агайлар: «Силер келечектеги педагог болосуң, ошон үчүн мектепке барганда же жумушка кирип иштегенде балдарды урбагыла, кол көтөрбөгүлө», — деп акыл насаатын айтышат. Бирок практика учурунда мектептерде окуткан эжекелер болор болбос эле окуучуларга кол көтөрүшөт. Биз практикада кээ мугалимдер окуучуларга кол көтөрүшкөнүн көрүп, билип эле жатабыз. Окуучуга кол көтөргөн мугалимди мугалим деп эсептейсизби? Эсептейм. Өтө эсептейм. Ошол кол көтөрүүгө татыктуу болгон окуучу болгон болсо, мугалимди атаң энеңди кандай көрсөң, андан да бийигирээк көрө бер. Сага ал устаз. Устаз не кылса, шакирт өзү билет. Анан бале болбодубу азыр, кичине көкүрөгүнөн түртүп койсо эле сотко берип, баланын укугун коргогула деп. Биз койгула, кыргыздар, койгула айланайын да, кой айланайын, кой жерге түш, кой бир эле баягы эле ата бабаңдын салты боюнча көчөдө өтүп баратканыңда кошунаңдан бирөө туура эмес иш кылып койсо, жаагыңа бир чабат эле, үйгө барып айткандан коркот элекпиз, туура чапты да себеп. Ошон үчүн адам болдук да. Биз, жаштар, сиздин адилеттүүлүк, чындыкты чыркыратып айтканыңызды чоң үлгү алабыз. Аллахым сизден ыраазы болсун. Өзгөндүктөр сиз менен сыймыктанабыз. Сизде инсан миңден бирөө, ушуларды таштап кетейин. Азыркы учурда окуп жаткан китебиңиз дейт. Бир учурда мен 3-4 китеп окуйм. Машинамда башка китеп болот, жумуш кабинетимде башка китеп, тамак ичип аткан жеримде башка китеп, уктап аткан жеримде башка китеп. Кайсынысын айтайын? Төртөөнү тең айтсаң, жаткан жериңде Саид Нурсинин 4-кү китеби. Керемет. Ошол кийинки муунга жазган ушуну. Как раз ошого кайрылган. Иш бөлмөмдө могу жерде Айпери деген жардамчым турат. 7-8 китеп турат. Мына ушул жардамчы кызыбызга дагы жакында айттым мен. Бир керемет роман чыгыптыр, ошону окуп атасыңбы, оку деп кызыгам дегенден бердим. Бир айга жакындап калды, китепти кайтара элек, же окуду, же таштады да. Ушундай. Жумуш бөлмөмдө турган китептер бул баягы «Маркумдар үнү» деген бир керемет китеп. Биринчи жолу окуганмын, экинчи жолу окуп атам, дагы бир жолу окуйсуң. Үйдө, залда дайым канчанчы жолу кайталап окуп атам билбейм, Куран турат. Бүтүндөй китептердин энеси ошол. Жатаарда окуй турган китеп бул Кытай философиясы. Аларды деле бир канча жолу кайталап окуйсуң. 3 күндөн кийин араб философиясына өтөсүң. Андан кийин азыр орус дүйнөсүн түшүнүш үчүн Бердяевдин философиясына өтөсүң. Турбайт, мындай туруп турбайт, мындай китеп экен, андай. Бизде китеп түшкө тамак эмне жедиң, кечки тамак эмне жедиң деген сыяктуу эле ал. Аны өзүмчө бөлүп карабагыла, жигиттер, кыздар. Кайсы китепти окуп атасыз? Ой, айланайын, кайсынысын айтайын? Билим берүүдө география предметине кандай басым жасалыш керек дейт. Эгерде аң сезимди өстүрөм десе, географияны окуш керек да. Канча материк бар, канча өлкө бар, алардын экономикалык абалы кандай деген сыяктуу эле. Анан барып Өзгөндү Баткенге кошуп берсеңер, анда чатак болот экен. Үй бүлөңүз боюнча маалымат берсеңиз, сиздей мыкты инсандын уул кыздары кайсы китеп кесиптин ээлери дейт. 3 уулум бар. Аллахка шүгүр, экөө бүтүшкөн. Экөөнүн тең кесиби укуктануучу, экинчисиники эл аралык укуктануучу. Бирок эч жерде иштешпейт. Фамилия жол бербейт иштегенге. Туура эмес фамилияны көтөрүп жүрүшөт. Ушундай, өздөрүнүн иши менен алек. Өздөрүнүн иши менен алек. Мен көп алардын ишине аралашпайм, кийлигишпейм. Өз оокатын баягы көпөлөктөй кылып чыгарып койгум келбейт. Жолун тапсын. Адам болсо болду мага. Ким болсо ошол болсун, адам болсо болду. Өмүрбек мырза деп атат. Кыргызстанда кичинекей алакандай Өнүксөк деле мындан ары артта калбай дейт. Келечекте болгум келет мен дагы саясатчы Мадумаров Адахандай. Рахмат. Саламатсызбы, агай? Мен сабаттуу. Өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирген жумуш орундарын аздыгынан мекендештерибиз чет жакка чыгып кыйналбаган, коррупциясыз, билимдүү жаштар дейт. Сиз Кыргызстан 5 жылдан кийинки өнүгүшүн кантип элестетесиз? Чоң рахмат. Ачык, калыс маалымат деген сайт бар, АКМ Пресс деген. Ошону карасаңыздар, мен 20 жыл баштагы сүйлөгөн сөздөрүм бар. Келечекти кандай элестеткенимди ошону караңыздар. Бүгүн айтсам, жомок болуп калышы мүмкүн. Мен 20 жыл баштагы айткан сөзүмдү караңыздар, бүгүнкү менен салыштырыңыздар. Мадумаровдун айтканы ошондой келиптирби, келбептирби, таразага салыңыздар, өздөрүңүздөр баалаңыздар. 5 жыл баштагы айткан сөзүм бар, 2 жыл баштагы, 3 жыл баштагы. Мына кээде кыргыздар кезинде урду соктуга алып калат дагы. Зеленский жөнүндөгү соңку эле жазган эмеси, Мадумаровдун көзү ачыкпы дегендей. Көз ачык эмес, Аллах сактасын. Бирок саясатчы мурдунун учун эмес, 5 жыл, 10 жыл, 15 жылдан кийин эмне болушун билиш керек. Анан саясатчы бол. Анан бир базар куруп алып эле саясатчымын деп Жогорку Кеңешке барба. Зеленский келди, кандай дейсиз дегенде, Зеленский Украинанын шоруна келди деп айткам мен 18, 19-жылы. Көрдүңүздөрбү? Мен урду соктуга алган жаш жигит келсе, көрө албай атат. А көрө албагандай мен ага күндөшмүнбү? Ким бул? Эмне деген түшүнүк бул, көрө албай атат? Мына 3 жылдан кийин далилдеди: Украина СССРде, Россиядан кийинки эң күчтүү өлкө эле, эң өнүккөн өлкө эле, эң баягы өндүрүшү керемет өлкө эле. Азыр 50 миллионго жакын калкы бар өлкө жок болду. Бул шор эме эмне? ООНдо СССРден үч өлкө мүчө эле: СССР, Белоруссия, Украина. ООНдо союздун мезгилинде мына ушул өлкө жок болду, жок, бүттү. Мына сегиз областы бүтүндөй карамагынан чыгып кетти. Эмне болду? Эң бай, эң гүлдөгөн өлкө эле, жок, таш талканы чыкты. Талкаланган Ирактан өтүп кетти. Ошол бир кишинин, бир жигиттин кесепетинен. Тарыхтагы личностьтин, жеке инсандын орду деген, роль личности в истории деген түшүнүк бар. Жеке инсан же коомду бактылуу кылат, же жеке инсан ошол коомду шордуу кылат. Саламатсызбы дейт. Ордо шаарына кош келипсиз. Суроом: азыркы учурда баарыбыз билебиз, социалдык тармактарда туура эмес же жалган маалыматтар таралып, провокацияга алдырып, же азыр өсүп келе жаткан жаш муундардын психикасы бузулууда дейт. Ошондой социалдык баракчаларды мамлекеттердин чектөөгө киргизсе болобу дейт. Болот, муну киргизишибиз керек. Азыр эми бийлик өзү ошондой жалган маалыматтар менен алек болуп аткандан кийин кантип үлгүрөбүз? Айттым го жана, добуш берсең эле жалгыз каласың. Эгерде мүмкүнчүлүк болуп калса, кайсы улуу инсандар менен баарлашмаксыз? Баары менен. Мага улуу инсан баары. Мисалы, 80-90догу айылдагы бир аксакал бар, аттын сырын мыкты билет, баарлашкым келет. Бирөө бар, куштун сырын мыкты билет, аны менен баарлашкым келет. Бирөө бар, шалыны мыкты эгет, мыкты өстүрөт, аны менен баарлашкым келет. Разаков боюнча көп айтасыз, үлгү тутасыз. Ал кишинин кайсы сапатын жогору баалайсыз? Мен эмес, СССРде, Москвада ушундай баа бериптир, кечээ музейинде жазылып турат. Бул инсанда өзгөчө мекен сүйүү сезими, өтө сабаттуулугу жана инсанда жок маданияттуу кичипейилдиги деп мүнөздөмө бериптир Москвадан ушул инсанга. Мен ошол сапаттарын жактырам. Ошол киши беш тилде бирдей сүйлөгөн. Орусча сүйлөсө, орустардын өзү таң калган. Өзбекче сүйлөсө, өзбектөрдүн таң калган. Тажикче сүйлөсө, мына Лев Толстой менен Гогольдун чыгармаларын орусчадан өзбекчеге которгон киши ал. Өзбекстанда билим берүү министри болгон киши. Элестетпейсиздерби? 27 жашында Өзбекстанда пландоо кызматынын жетекчиси болуп отурат. 31 жашында Өзбекстанда үчүнчү киши болуп отурат, борбордук комитеттин катчысы болуп. Караңыздар, 35 жашында Кыргызстанга келип атат өкмөт башчысы болуп. Карагыла, 40 жашында биринчи катчы болуп дайындалып атат. 45-жылы бүт баары талкаланган мезгилде. Бул киши өтө чебер болгон, чечен болгон, оратор болгон, немис тилинде да сүйлөгөн. 2 жашында энесинен, 7 жашында атасынан жетим калып, тоголок өскөн. Мына ушундай инсанды тарбиялаган СССР болгон. Исхак, сизди дейт, терең урматтоо менен Ала Бука Чаткал жергесине колдоочуларыңыздан бекем ден соолук жүрүп, журт үчүн өмүрүңүздү арнап талыкпай эмгектеништи аябай каалайбыз дейт. Рахмат. Жакыпов Умар мырза, орус тили акыркы учурда өсүп, кыргыз тили чөгүп баратат. Ага ким күнөөлүү? Ким күнөөлүү? Бая эле сүйлөштүк, кайра кайтылбайлы. СССР менен Европанын айырмасы, оюңузду угалы дейт. СССР адам үчүн жашаган, Европа акча үчүн жашайт. Айырмасы ушул. СССРде эң баалуу болгон байлык бул адам болгон, Европада эң баалуу бул акча. Акча. Саясатты канча жыл болдуңуз жана кандай алгылыктуу жумуштарды жасадыңыз? АКМ Пресс ачкыла. 30 жыл алдын Кыргызстанда кандай элестетчүсүз, ошону ачкыла. Ошол жерде силердин жашыңардай болгон жашымдан бери сүйлөп аткан сөздөрүмдүн баары бар. Элестеткиле, өзүңөр салыштыргыла, таразага салгыла. Кыргызстандын азыркы билим берүү системасы сапаты жөнүндө оюңуз? Сапат ноль. Өткөндө 160 өлкөдөн иликтөө жүргүзүптүр, 165-орунду алыптыр Кыргызстан. Ошол сапаты. Жаштар эмнени үйрөнүш керек? Адам болушту үйрөнүш керек. 25 жашта болсоңуз эмне жасамаксыз, эмне кеңеш бермексиз дейт. 25 жашта болсом, ушул эле иштерди жасамакмын, ушул эле жол менен кетмекмин, бирок кээ бир иштерди башкачараак жасамакпыз. Эми тарых өткөн чакка кайрылганды жакшы көрбөйт. Антип адамдын жүрөгүн эзбегиле. Кайдагы 25 азыр? Кыргызстанда газдын баасы абдан, айрыкча студент кезиңизде. Жок, студент кезде баламдан жасай албай калдым деген өкүнүчүм болгон жок, Кудайга шүгүр. Келечектеги мугалимдерге кандай насаат бересиз? Адам болгула деп. Адам болгула, анан адамды тарбиялагыла деп. Болду. Азыркы учурдун проблемасы болгон таштандылар дейт. Мамлекетти таза сактасак, ушундай маселелерге мамлекет көңүл бурса дейт. Тазаланган жер таза турбайт дейт. Булгабаган жер таза турат дейт. Мына Гуля Акматкуловна Кожокулова биз менен кечээ кетип баратып, Баткенге учак менен түштүк да, ары карай Исфана шаары, азыр Разаков шаары болуп калды. Кулундуга баратсак, ушу бир нерсеге таң калам деди. Жолдун эки бетинде бир да пакет көрбөдүм деди. Мына ушул киши айтты. Бир да пакет жок экен дейт. Ушунчалык таза экен, короолорун карадым, ушунчалык таза экен, мен суктанам, биринчи жолу келишим деди. Өзү мени менен тең, бирок биринчи жолу ошол Баткенге Лейлекке барды. Аябай суктанып келди. Демек, ал жерге пакет ыргытпайт экен. Мен жана айттым, жигиттер. Бишкекте же мына Ош шаарында илгери спорт кийим менен көчөгө чыкчу эмеспиз биз, уялчубуз кыздардан. Азыр силер кандай жүрөсүңөр? Мына ушул маданият, ушул тазалык. Жождорду кыскартууну пландап жатасызбы? Ошону кыскарта турган жерге жетер замат кыскарат. Сөзсүз түрдө кыскарат. Азыр бизде сабак көп, канткенде сабырдуу боло алабыз. Сабыр жок дейт. Сен өзүңдүн адам экендигиңди билсең, сабырдуу болосуң. Азыркы учурда жаштардын көбү социалдык жерлерге кирет, желилерге кирет. Ошолордун жаш курагын чектесе болобу? Тарбиясы бузулуп бара жатат дейт. Азыркы учурда 5-6 интернет жанган иштеп көрөт. Ден соолукка зыяны өтө көп болуп жатат дейт. Кытайда аябагандай көп ооруканаларды куруп баштады интернет көз карандылыгынан дарылаш үчүн. Кыргыздар ал деңгээлге жете элекпиз, бирок ашып түшүшүбүз мүмкүн. Өз негизи жамандыкты баштаганда биз эч ким токтото албайт го. Ушуну азыр кеч боло электе токтотушубуз керек. Ошмудагы медицина факультети билим берүү министрлигине карайт. Ошол факультетти саламаттык сактоо министрлигине өткөрсө болобу? Себеби талапка жооп бербейт. Аяк өткөрсө эле жооп берип калабы? Кеп башкада. Кыргызстанда 17 окуу жайы жапты. Ал окуу жайдын студенттери эмне болот? Жапкан кишилерден сурагыла. Болду, жигиттер. Баарын эле сөзсүз окусун деп жиберип атат. Сиздин мыйзамдарыңыздын актыгы, тактыгы адал жолго алып барат сизди дейт. Балдарымдын, жаштардын келечеги үчүн атайын келдим, кайдыгер болбой. Сиздей лидерлер келечекке көп чыксын. Гүлнара, Айчолпон, Абдыразак уулум, ээрчитип келдим. Иншаллах, сиздей уул чыган болсун, амин. Айтканыңыз келсин. Биз элдик депутат, сизден үлгү алган. Так, Алай районунан Гүлнара Маматжанова. Азыркы жаштар бир аз шашып, акчага алмаштырып атат абийирлерин дейт. Туура айтасыз. Жаштар эмес, министрлер деле абийирин акчага алмаштырып жүрүп атат. Баары эле алмаштырып калды Кыргызстан. Кайсы сөзсүз деген? Сиздин колдоочуңуз жана сизди почти идеал туткан инсан катары. Ушул жери жакшы экен. Почти. Канча пайыз? Кай жерде жолугушуу өткөргөн болсоңуз, сизди колдогондор суранып кетиңизчи, эч качан маданиятсыз сөздөрдү колдонбой, тек маалыматты чыгарып колдонсун. Мен ойлойм, андай маданиятсыздардын колдоосуна муктаж эмессиз. Ошол маданиятсыздарды айтып атпаймынбы, көрбөгүлө мени деп, көрбөгүлө. Бирок артымдан кууп жүрүп көрүп, анан жазышат ошо маданиятсыздар. Алар кимдердин жүгүрүктөрү экенин дагы билебиз биз. Кайсыл жертөлөдө отуруп алып, кайсы офисте отуруп алып жазып аткандарын да билебиз. Баягы Раматылык Рахман Разыковдун китеби боюнча жазылган «Таза шайлоо» деген фильмди көрдүңөрбү? Көрдүңөрбү ошону? Канча киши көрдү? Дурус, бирок көпчүлүк көрө элек. Ошону көргүлө. Ошондо баары жазылган. Ошол фейк аккаунт менен отуруп аткан, жумуш жасап аткан канчалар тизилип отургандардын баарын ошол кинодо көрсөтүшкөн. Чөйрөдө аттуу баштуу маданияттуу адамдардан уялып бүттүм. Себеби мадумаровчулардын оозунан жакшы сөз чыкпайт деген сөз сиздин аброюңузду түшүрүүдө. Биз тарапташтар болгон инсандардын оозунан бир да жаман сөз чыкпайт. Эгер бизге тарапташ болуп оозунан ошондой сөздөр чыккан болсо, ал бизден эмес. Билип коюңуздар. Азыр жасалма аттар менен кирип алып, атайын маалымат таратып аткандар өтө көбөйдү. Билип коюңуздар ушуну. Жаштар мага караганда акылдуураксыңар, силер бир эле сүйлөм менен түшүнүп аласыңар ким тарапта экендиктерин. Бир гана ушул өтүнүч үчүн саат 17де жумуш бүттү, жетишип калайын деп чуркап келдим. Сиздин видеолоруңузду ансыз да калтырбай көрөм. Анан да бир заветная мечтам, тилегим, изги тилегим деп, жакшы. Тирүүңүздө кааларым, көп жашаңыз. Өз колуңуздан белекке китеп алуу, ал китеп жашоодогу эң кымбат белек болот. Урматым менен Акмарал. Акмарал Тургуналиевна дейт. Рахмат, берем ушул китепти сизге. Өлкөбүздөгү жаш кыздар кыска кийим кийип көчөлөрдө жүрүп, жаштар кайда бара жатат? Ошо кыздардан сурагыла. Мындай кийинип алып каяка баратасың дегиле да. Мен кайдан билем каяка баратышын. Кийим сатуучуларга өлкөдөн кыска кийим саттырбай койсо болот. Кыздар, жигиттер, ушул суроону бергенде жаштар сизге ишенебиз дейт. Мага ишенсеңер, ошондой кийим кийбегиле. Ошондой кийим кийбегиле, анан каяка баратканыңарды айтып койгула. Коом кайда баратат деп сурап атат да. Коом ушул жол менен барса каяка барабыз биз деп атат. Улут өңүн жоготот. Улут улуттук нарк населин жоготот. Каяка барат эле? Анан акырында жок болобуз. Кудай сактасын ошонун. Суроолор бүттүбү? Бер. Ассаламу алейкум. Куш келипсиз Ош шаарына. Учурдун тиреги, келечектин үмүтү бул жаштарда. Анан жаштарга канчалык деңгээлде көңүл бурулуп атат, аны сиз жакшы билесиз. Менде суроом мындай. Кыргызстанда көпчүлүк университеттер, ар кайсыл Американын университети бар, орустардын, же болбосо түрктөрдүн окуулары деле, мындайча айтканда мектептери дагы бар. Ушулар бизге кандай таасирин тийгизип атат? Биздин жаштар ошолорго кадр болуп атабы, же болбосо ошолор окууну бүткөндөн кийин Кыргызстанга иштеп берип атышабы? Кыргыздарга иштеп берип атабы? Биздин жаштар кайсыл жакка кетип атат? Азыр ушул тема тартыш болуп атат да Кыргызстандачы. Биз өзү негизи, катуу айтсам, капа болбогула, бир аз жетенемирээк элбиз. Биз бир аз оомараак элбиз, бир аз эмес, кыйла эле оомабыз. Казакстанга барып 2 жыл иштеп калсаң, сосун посун деп келесиң. Россияда барып иштеп калган болсоң, если чё, если деп ушундай. Биз оомабыз, негизи оомабыз, мойнубузга алышыбыз керек. 10 кыргыз иштеп аткан жерге бир башка бирөө кирип калса, тарс эле ошол жака бурулуп кетебиз. Анан кайсы жактан окуп аткан болсо, ошонун идеологиясын сугара берген, сугара берген. Биз кимбиз? Биз адамбызбы? Биз өзгөчөлүгүбүз барбы? Бизде каада салт, нарк, насил, намыс, ариет барбы? Эгер намыс болгон болсо, биз бөтөн бирөөлөрдүн кийимин киймек эмеспиз. Караңыздар, кошуна мамлекеттерди караңыздар. Мен өткөндө бир жыйында айттым: карагылачы, Кыргыз Республикасында дунган жогорку окуу жайы барбы? Я мектептер барбы? Телевидение барбы? Гезит барбы? Эмне үчүн алардын бүтүндөй бир таптаза сүйлөшөт? Бөтөн өлкөдө бирдеме десең эле айтасыңар: орус мектепте окуп калдым деп. Кайсы мектепте окусаң деле, сен адамсың го, акыры инсансың го. Мен түшүнбөйм деп, ошону менен өксүк өзүн өзү жогору сезгиси келет. Мен жана эле Манас Бердибеков агайыңарды эстедим эле, аны силер көрбөй калдыңар. Манас Бердибеков: «Бишкекке келсең, – дейт, – эки кыргыз сүйлөшүп атат, – дейт, – ты где читаешь?» – деп, сен кайда окуйсуң дегенди сурап атат дейт. Вот этот деп өзүн көрсөтөт дейт. Я, что ли, дегенди билбейт дейт. Я университет читаю деп айтат анысы дейт. Ушул керекпи кыргыз деп 21-25 жыл башта айткан экен. Сүйлөй берчи өзүңдүн тилиңде. Мен айтып атпаймынбы, кыргыз тили кыргызга гана керек, башка эч кимге кереги жок. Бишкекке барганда мен айтам: Оштон келдиңби, Баткенден келдиңби, Таластан, Көлдөн келдиңби, кыргыз болуп эле жүрчү, айланайын, таштачы мына жактагы кылык жоруктарыңдын баарын. Жигиттер моундай болуп, 3 метр калганда кыйшайып алып, эңкейип барып, бири бириңнен сүзүшүп жолукканды койчу, айланайын. Өтө жосунсуз көрүнөт, өтө айыптуу көрүнөт да мындай. Илгери кыргыз мырзалары моундай эле деп амандашып койгон. Жөн эле сүзүшүп, анан кыйшайып, канатыңарды жайып барып кылыктанбагылачы, айланайындар. Жигиттин жигиттей болгону эле жакшы го. А кандай дейсиңер? Чектөө киргизебизби? Ага закон керекпи чектөө киргизгенде? Учурашканда мындай учураш деген кандай болуш керек ага? Адам болгула деп атпаймынбы. Биринчи кезекте эле аң сезимди өстүргөн адам бололу, ошону менен эле кетебиз өзүбүз. Туура түшүнгүлө мени. Давай, давай деп кол берип коесуңар, бир да сөзүңөр эсиңерде калбай атат. Бир кадам баспай эле ошол сөздөн кайтасыңар го силер. Айта берет, кайта берет деп болуп атпайсыңарбы? Ишенбейсиңер го бири бириңерге, ачык эле айткыла да, туурабы? Анан башка жердин мектептери ачылып атат, ушул идеология сугарылып кетип баратабыз деген бул алсыздыктын белгиси, бул жетелемеликтин белгиси. Биз кай жерде окубайлы, ким болбойлу, эгер өзүбүздүн өзөгүбүз, уюткубуз болсо, эч ким бизди эч кайсы жолго сүйрөп кете албайт. Ислам тарабына кетип калды деп кыйкырып аткандар бар. Себеп мындай карасаң, чочуйсуң чындыгында карап анча мынча. Жок, булар америкалык болуп кетти, ЛГБТ тарапка кетип калды дейсиң, аларды карасаң, алардан чочуйсуң. Сен кыргыз болчу, кандай дейсиңер? Анан ар кандай кесиптин ээси боло бер, ага мыйзамдын кереги жок, ага улуттук аң сезим керек. Билип коюңуздар, идеология бул китеп эмес. Биздин идеология бул кыргыздарды кылымдарды карытып кеткен ата бабалардын каада салт, макал лакаптары. Идеология кыргыздык ошол. Жигиттин сөзү өлгөнчө өзү өлгөн артык деген керемет идеология эмеспи? Бул намысыңды карма деген сөз да. Жигитти намыс өлтүрөт, коёнду камыш өлтүрөт дейт. Намыстуу бол деп атпайбы? Кызга 40 жерден тыюу деп атпайбы? 40 жер эмес, азыр бир жерден да тыюу жок го кыздарга. Эми ушул баардык идеология ушул биздин макал лакаптарда айтылып кеткен. Ойлоп сүйлөсөң, ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө дейт. Бул не деген сөз? Өткөнгө таш атсаң, келечек замбирек менен тосуп алат дейт. Токтотолу өткөнгө асылганды. СССРди мактай бересиз деп мени жаман көрбөгүлө. СССР бар үчүн бүгүн Кыргызстан бар да. Эмне дейсиздер, кандай дейсиздер? Анан өзүңдөн улуу инсанды шылдыңдап, аны маскаралаба дейт, себеби өзүңдүн келечегиң белгисиз дейт. Эмнеге? Себеп сен бир 50-60ка чыгып калган кишинин аркасынан мыскылдап күлбө. Бүгүн 25тесиң, сен ага анын жашына жеткенче дагы 35 жыл керек. 35 жылдын ичинде сен ким болосуң, Аллахтан башка эч ким билбейт. Мына ушундай болушубуз керекпиз. Анан өкмөт муну жасап бериш керек, бийлик аны жасап бериш керек, ушуну токтотушубуз керек дагы, мен өзүм жасап алам дегенди үйрөнүшүбүз керек. Анан баланча айтып атат, түкүнчө айтып атат эмес, мен ушуга ишенем деп башташ керек. Ошондо өзгөрөт, ишенип коюңуздар. Адам адамды өзү жасайт. Аллахтан ошого буйрук болгон болсо, ошол пешенесин өзү жасайт. Ар жагында жок экен, аны миң жетелесең, миң бекер. Жетесинде жок деп коет андайды. Ошондуктан, жигиттер, кыздар, мен сиздерден суранам, биринчи кезекте өзүбүзгө өзүбүз сөз берели: мен адам болом. Мен бүгүн ушул жыйындан чыгып, ушул жыйындан кийин мен башкамын дегиле. Кийген кийимим башка, сүйлөгөн сөзүм башка, жасаган жумушум башка дегиле. Тамеки тартып аткан болсом, таштадым дегиле. Баягы ачуу сууга жолобойм дегиле. Аллахтын көрсөтүп берген туура жолуна түшөм, ата энемдин, атамдын ак нанын, энемдин ак сүтүн актайм, келечек үчүн күрөшөм дегиле. Акыретте жараткандан сурагыла, бул дүйнөдө да, ал дүйнөдө да абийирибизди бекем сактаган болсун. Ал дүйнөдө да, бул дүйнөдө да маскара кылбасын. Ал дүйнөдө да, бул дүйнөдө шермендечилигинен сактасын. Бул дүйнөнүн шермендечилиги убактылуу, акыреттин шермендечилиги азап күчтүү. Мына ушул ар бир күндү түбөлүктүү жашоо, акырет үчүн колдонулду. Ар күн сайын алдыбызда өлүм бар экенин эстейли. Өлүм бар экенин эстесек, биз көп нерседен токтонобуз, жулунбайбыз, көп нерсеге жулкунбайбыз, байлык, бийлик топтобойбуз и көрүнгөн кишиге кичүү, сыпай мамиле кылабыз. Биз кыргыз болуп туулдук, жараткан ушундай кылып жаратты, кыргыз бойдон өтүшүбүз керек. Көрүнгөн жакты жетелебешибиз керек. Эми баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Мындай деп баштайт кыргыздарда: биз келгенде аябай нөшөрлөп жаан жаап аткан болсо, жакшылыктын нышаны дейт. Күн чайыттай ачылып кеткен болсо, жаап аткан жамгыр токтоп, чайыттай ачылып кетти дейт. Биз ошол ар бир нерсеге ырымдап жүргөн кишибиз, улутпуз ошондой. Мен сиздерге каалаганым ушул: күндүн ысыгына карабай, бош убактыңыздарды бөлүп, алтындай болгон 2 саат болсо дагы телефонду чукулабай чыдап бергениңиздер үчүн рахмат айтам. Бул эрдик болуп калды, 2 саат телефон карабай, кармабай отуруп. Агай, сиздерди окутуп аткан агай эжекеңиздердин бүт баарына ден соолук берсин, инсап берсин, ыйман берсин, сиздерге сабыр берсин. Себеби билим алуу ийне менен кудук казгандай. Чыдаңыздар, билимге умтула бериңиздер. Биздин шариятыбызда да ушундай айтылат: адам көзү өтүп кеткенче окуш керек, окуш керек, үйрөнүш керек. Мына үмүтсүздүк дегенге кандай айтышат? Биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгерде, дейт, колуңда эки көчөт турган болсо, кыямат башталганын угуп калсаң дагы, ошол көчөттү отургузуп кал дейт. Караңыздарчы, мындан артык кантип жооп берейин мен силерге? Ошол көчөттү отургузуп кал дейт. Мына азыр бир көз ирмемден кийин аалам жоголуп, бүтүндөй тоолор асманга булут болуп учуп чыгып кетип барса дагы, ошол эки көчөттү отургузуп кал дейт да. Бул деген сөз, соңку демиң чыкканча, көзүң жумулуп кеткенче жакшылыктан үмүт үзбө деген сөз. Ушул үмүт менен жашайлы, ошого аракет кылайлы. Өлкөбүз башкалардан кем эмес, өзгөлөргө тең болгон өлкө болуп, биздин жаштарыбыз 160 орунда, 160-орунда эмес, билим деңгээли боюнча жок дегенде 100дүктүн ичине кирели. Мен өткөндө Казак мамлекеттик университетинде болдум, Алматыда. Мына ошол жерде биз өтө өнүккөн 200 университеттин катарына кирдик деп сыймыктанып отурушуптур. Анан мен кызыгып сурадым: биздин улуттук университет же Ош мамлекеттик университети канчанчы орунда экен десем. Орун жок экен бизде, 800-үндө дагы жок экен, 1000дин ичинде да жок экенбиз. Ассалому алейкум ва рахматуллаху ва баракату. Үмүттү ушуга коелу, жарайбы? Биз ошол бийиктикке чыгабыз деп аракет кылалы. Мен ушуну каалайм силерге. Бар болгула. Эми мыкты суроолорду берген инсандарга китеп бериш керек деген бул кишилердин ушундай бир талабы бар экен. Мына «Калк айтса, калп айтпайт» деген китепти мен жазган жокмун. Мен жөнүндө белгилүү юрист Бекбай Мамытов деген, Нарын областынын Нарын районунун Дөбөлү деген айылында туулган, азыр 70ке келип калды, керемет инсан. Ушул бүтүндөй мен жөнүндө гезиттерге кандай ушактар жазылган 2000-жылдарында, а чындыгында кандай болгон, ошонун баарын юрист катарында иликтеп жазып жүргөн экен. Миң жолу рахмат айтам ушул кишиге. Мына далил тарыхтагы. А мынау китеп «Учкулга айланган сөздөр» деп, мен кайсы сөздөрдү айтсам, ушул бүгүн элдин арасына сиңип кеткендей, баягы «Өз киндигибизди өзүбүз кесели, өз түндүгүбүздү өзүбүз көтөрөлү» деген сыяктуу сөздөр азыр эми бул эл макалы болуп кетти да. Кезинде бир инсан тарабынан айтылган сөздөр учкулга айланып кеткен, ушуларды жыйнап жүргөн экен, муну чыгарыптыр. Мына ушул китептерди могул жерде Акмарал деген айым баягы сөзсүз окуңуз деп жиберген экен. Сизби? Ким Акмарал, сизби? Келиңиз, келиңиз. Мына болсун, болсун, жакшылыктар болсун, эринбей окуп коесуз деген. Мына учкулга айланган сөздөрдү могул кайсы жерде жана мени киргизбей атат деген, келиңиз, келиңиз. Аксыда мектепке киргизбей атат деген сизби? Келиңиз. Ошо сиздин мисалыңызда көп нерселерди айтып алганга мүмкүнчүлүк жаралгандыгы үчүн, мына сизге «Жалгыз дос» деген менен ушул китепти экөөнү берейин. «Жалгыз дос» деген бул Абсамат Масалиевич залкар инсан менен биздин чогуу өткөргөн күндөрдөн бир гана бир элестер. 10 жыл бою чогуу жүрдүк, бир өзгөчө учурлар. Ал киши жөнүндө дагы чоң китеп жазсак дагы аздык кылат. Муну китепти окуп коесуз. Андан кийин китеп сатып алайын дейсиз да, келиңиз, келиңиз. Биз баягы Алыкул Осмоновдун Шото Руставелинин, келиңиз, Шото Руставелинин «Жолборс терисин жамынган баатыр» деген китебин бекер чыгарып, бериңиз. Куттуу болсун сизге, бар болуңуз, аман болуңуз, аман болуңуз. Андан кийин мына жерде Исхак кетип калдыбы? Я кетти Исхак. Мен мындай кылайынбы? Ушул китепти биздин Ош шаардык жаштар уюмуна берейин. Китептерди, сууну дагы сиңген жерге себиш керек, китепти дагы окуган кишиге бериш керек. Кимиңиздер кызыксаңыздар, мүмкүн бири бириңиздер менен маалымат алмашып, байланышып бүткөндөн кийин «Мага бер, мага бер» деп алышыңыздар мүмкүн. Жарайбы? Биз илгери «Ала Тоо» деген журналды мектепте окуп жүргөндө ушинтип алчубуз, кимдин колунда, кимге, качан бошотосуң деп. Ошол сыяктуу эле берели. Могул жерде календарды дагы алып келишиптир жаштар. Мен жасабаганын баарын жасашып атат, өзүңөр билесиңер. Ниетиңиздер ак, келечегиңиздер кең. Ата энеңиздер кандай ниет максатта тарбиялап өстүргөн болсо, ошол ата энеңиздердин үмүтү акталган, элибиздин, жерибиздин, мамлекетибиздин даңкын алыска чыгарган мыкты азаматтардан болгула. Мен айтпайм, келечекте бийик бийик кызматтарга же чоң чоң акчаларга ээ болгула деп. Мен айтарым бирөө гана: адам болгула, адам болгула. Дагы бир жолу. Ошол инсанга таандык болгон баардык улуу касиеттердин баарын Жараткан сиздерге беришин чын дилден тилейм. Сиздерди Жараткан өзү жалгыз шайтандын, напсинин азгырыктарынан, жин шайтандардын, адам шайтандардын азгырыктарынан Жараткан өзү коргоп жүргөн болсун. Жүрөгүңүздөр таза болсун, алдына койгон максаттарга жетип, эки дүйнө Жараткандын рахматына бөлөнгөн пенделердин катарында болушту насип эткен болсун. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Бар болгула, жигиттер, кыздар. Чоң рахмат, агай.